урматтуу көрөрмандар, биз азыр Токмок шаарындабыз. Эмненин эсебинде бир закондо же конституцияда бар бекенби? Ар бир мектептен 62 миңден чогулт деген. 50 миң салып атасыздар бул жерде. 12 миң салынган. Андан кийин 12 миң салынып атат, да. Бүгүнкү күндө мектептерди аккредитациядан ким өткөзөт? Кайсы орган өткөзөт? Министрлик аркылуу өткөзүлөт. Министрликте ким өткөзөт? Отдел бар, өзүнүн бөлүмү бар. Бул Гараного тиешеси барбы? Гараного тиешеси жок, негизи мектеп түз өтөт, бирок эми бул биздин баягы территорияда болгондон кийин биз аркылуу барат да, биз билишибиз керек да, ким өтөт, ким өтпөй атат. Бул жактан 62 миң сом акчасын, мугалимдердин акчасын кайтарып берип коюңузчу, сиз өтүнүч. Кимдер бул жакта иштебейт, бирок айлык алып жүрөт? Канча киши? Бизде 5 киши иштебей, бирок айлык алып жүрүшкөн экен. Мамасы экен. Уборщицанын кызматын аткарат деп акча алып жүргөн ушул. Монтип маселемди карабай, эмне үчүн акчамды жеп жүргөн, ошону мага айтып беришсин, ошол менин көйгөйүм, негизги көйгөйүм. Бул арыз жазгандан бери чындыгында бизге күн көргөзбөй эле келатат, мындай иштегенден беричи. Үстүдө да коркутуу болуп атат. Сен өзүңөр билесиңер, өтүңөр терип элесиңерби деп мына бизди коркутуп атат. Силер засып калган турбайсыңарбы? Силер ушинтип калган турбайсыңарбы? Эмне анда зелендесиңер, анда бизге мынтип завтрашнего дня у вас фронтальная проверка 10 дней деди. Мага ушунун баарын эмне үчүн айткан жоксуңар? Как жетекчи катары, билим берүү бөлүмүнүн башчысы катары мага келип бирөөсү айтпайт белеңиз, как завуч катары. Сиз айтса, булардын үстүнөн кайра бүгүнкү күндө 13 мугалимге проверканы катуу жүргүзүп, катуу билимдерин текшертип атпыз го. Катуу эмес, ал мыйзам чегинде. Сизге арыз жазып атат буяк. Мындай фактылар бар деп. Сиз буга жооп бере атасыз. Ой, мына керемет экен баары деп мону тизмек колуна карматып коесуз. Ооба. Анан сизге бирөө келип арызданабы? Канча техничка иштейт, билесизби? Азыр мен билгенден 4 иштейт. Бүгүнкү күндө. Бүгүнкү күндө. Бизде мектепте 4 уборщица болуш керек болчу экен. Бизде башынан эле 2 уборщица иштеп келет да. Бул 4 жетекчиден жамандык көргөн жокмун. Мындай жакшы эле мамиле кылышчу, мугалимдерге карата кылган мамилеси. Туган эмес. Туган эчтекеси эмес, мен башка айылдан келем. Бир мындай нормальный адамча айтып койгулачу ушугача. Ар кимдин баскан турганын аңдып, Гараногобу же каякабы жеткизгенин токтотсун ай. Эч качан паракор же коррупционер. Мен да ошондоймун. 100%. Бул логика. Мен 100% гарантия бере алам. Ким ал подружкаңыз, тиги берки директордун мамасын техничка кылып алган турбайсызбы? Иштечү беле? Ал иштеген адамдар. Олум Кадырова, Дүйсекеева дегендер иштечү эмес. Мына чындык, мына ушул жерде мына 13 мугалим ошо чындык үчүн чыкырып атабыз бул жерде. Урматтуу аким. Ушул жагдайды мен жеке көзөмөлүмө алайын, өз көзөмөлүмө. Буга кошумча райондук билим берүү башкармалыгынын ишмердүүлүгүнө дагы баа беребиз. Биз укук коргоо органдарына мен өзүм жеке тапшырма беремин. Эгер сиз биздин ишмердүүлүктү колдосоңуз, биз чыгарган жарнамалардан кызмат көрүңүздөр. Анткени жарнамадан түшкөн каражат эл ичиндеги көйгөйлөрдүн ачыкталуусуна жардам берет. Урматтуу мекендеш, Ширетмен тиркемеси жакшы мүмкүнчүлүктөрдү жарыялап жатат. Эгерде сизде ширетүү цехиңиз болуп, кайсы бир товарды өндүрүп келсеңиз, мындан ары Ширетмен тиркемесине жайгаштырып, товарыңызды сатууга мүмкүнчүлүк ачылды. Ошондой эле курулуштарга жакшы ширетүүчүлөрдү Ширетмен тиркемесинен табууга болот. Ал үчүн Ширетмен тиркемесин Google Play'ден же App Store аркылуу жүктөп алып, регистрация кылып коюу жетиштүү болот. А эгерде автоунааңыз бузулуп, уста издеп жаткан болсоңуз, дал ошол Ширетмен тиркемесинин иштөө принциптеринде эле автомен тиркемесин көчүрүп алып пайдалансаңыз болот. Автомен тиркемеси аркылуу автоунаа усталарын оңой тапканга, алардын түрлөрү же тажрыйбасына карап, автоунааңызды оңдотуп алсаңыз болот. Кененирээк маалыматтарды төмөндөгү Instagram баракчадан же сайт аркылуу таанышсаңыздар болот. Москва шаарындагы боордоштор Ваш стоматолог клиникасы менин катталуучуларым үчүн 20% арзандатууларды, рентген жана консультацияларды акысыз көрсөтөт. Жекшемби күнү тишиңизди бекер жулдура аласыз. Ал эми ультра үндүү тиш тазалоо болгону 1500 рубль. Ваш стоматолог клиникасында төмөнкү кызматтар көрсөтүлөт. Хирургия, ортодонтия, имплантация, терапия, брекет системасы саат 9-дан 21:00-га чейин дем алышсыз кызмат көрсөтүлөт. Клиника заманбап жабдууларды орнотуп, тажрыйбалуу такшалган дарыгерлер менен толукталган. Дарья Рокоссовская бульвары, открытый шоссе көчөсү 14-үй, метродон болгону 3 мүнөт аралыкта. Самастар урматтуу көрөрмандар, биз азыр Токмок шаарындабыз. Токмок шаарындагы Калыгул деген айылда Тыным Сейит Оңолбаев атындагы орто мектепке келдик. Өзүңүздөр көргөндөй бул мектептин курулушу 2023 жылы курулуп бүтүп, ушул айыл тургундарына берилиптир.
буга чейин наркы мектепте окушчу экен. Мектеп имараты абдан жаңы, келишкен мектеп болуптур. Маселе бизге ушул мектеп жамаатынан түшкөн мындай арыз кайрылуу келди. Бул кайрылууда мектеп жамааты, жалпы мугалимдер бүгүнкү күндө директордон запкы чегип, алардын ушул маңдай тер эмгек акысын жеп, ошол эле учурда иштебеген адамдар бул жакта айлык акы алып жүргөндүгүн, андан сырткары ушул жетекчилик тараптан, шаардык билим берүү башкармалыгы тараптан эбегейсиз чоң бир мындай кысымдар болуп аткандыгын, ушул мектеп жамааты абдан укугу тепселип аткандыгын белгилеп бизге кайрылуу кылды. Бүгүнкү чыгарылышта биз ушул мектепке келип, мектеп жамаатынын, мугалимдердин үнүн угалы деп турабыз. Азыр өздөрүнө кирип ичине микрофонубузду сунабыз. Белгилеп кетүүчү жакта, урматтуу көрөрмандар, биздин чыгарылыштар, биздин берүүлөр эгерде сиздерге жаккан болсо, пикир жазып, бөлүшкөндү, анан биздин баракчага катталганды унутпаңыздар. Жүрүңүздөр, мектеп жамаатына кирип микрофон сунабыз. Урматтуу Москвадагы мекендештер, Кыргызстанга жүк салууну каалап, бирок кимден жиберүүнү ойлонуп жаткан болсоңуз, биз сиздерге ишенимдүү ишкерди сунуштайбыз. Бул ишкердин аты жөнү Зайырбек Маматкаримов. 12 жылдан бери иш алып барган командасы сиздин аманатка кыянатты кылышпайт. Кыргызстанга салган жүгүңүздү күндүн аптабына же кыштын ызгаарына калтырбастан атайын жүк сактоочу кампасы Бишкек шаары Профсоюз көчөсү 38/1 дарегинде жайгашкан жүктү Москванын бардык жеринен өздөрү алып кетет. Алган жүктү Кыргызстандын 7 дубанына жеткирүүнү да кепилдешет. Кыргызстанга жумасына 2 машина жиберилет. Жүк баасы көлөмүнө жараша 500 рубльдан өйдө баланат. Дареги Нижегородское метросу, Перовское шоссе 9, строение 7. Байланыш номерлери +7 926 788 70 70, +7 929 624 63 64. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде каттооңузду жаңылоо маселеси жаралып жаткан болсо, бул багытта 10 жылдык тажрыйбасы бар Ахмат аттуу ишкерди сунуштайбыз. Ар күнү Москва шаарынан Казакстан чегелеп өтмөгүнө кирди чыкты кызматтарын көрсөтүп турган дал ушундай ыңгайлуу автоунаалар каттап турат. Коопсуздук талаптары сакталган ар дайым тажрыйбалуу айдоочулар сиздердин кызматта. +7 977 110 34 11. Мен Табалдиев Энербек Мурсабековичмин. Ушу жерде дене тарбия мугалими жана ДПМ сабагынан берген мугалим болуп иштейм. Бир жагы эле 10 жылдан бери бул мектепте иштеп атам. Атак буга чейин дагы 1-2 мектепте иштеп келгем. Бир жерде биздин талабыбыз мындай болот. Негизги талап эмне болот? Негизги талабыбыз биздики мындай болуп атат да, канча жылдан бери өзүнчө клан кылып алган ушул мектептин директорлори, андан тышкары булар совместно Гарано менен булар бир жагы 20 жылдан бери келе жатат. Бири түшсө бир артындагысын коет. Ушулар кыскасы өзүнчө бир компанияда булар. Анан биздин айта турганыбыз эмне? Мынакей акыркы бир айдын ичинде биз 19 январда заявление жазганбыз. Заявлениени эмненин эсебинде жаздык. Биз болсо мугалимсиз учурда. Мугалиммин, азыр данный время ушул жерде физический мугалим болуп иштейм. Бир жерде жаңы директор алмашты. Жаңы директор алмашып, ушу жаңы директор мындай кылып айтты да, баягы келе калып эле өзүнө прием кылганда баардыгын тактап алыш керек да. Тек персоналдан башталды да мунукучу. Тек персоналдан болгону 7 киши бар экен. А фактически 12 киши экен. Ар жакта 5 адамдын акчасын эмнегедир булардын акчасынан да кемитип, булар жеп жүргөн экен да. Бул жана мертвый душ деп коет го. Ошондой адамдар аныкталып, биз өмүрү көрбөгөн адамдар такталып, биз дагы билдик, аны ГКМБга да бергенбиз, ГКМБ дагы тактап билди дагы. Ошонун баардыгын эмнегедир ушу бир айдын ичинде акырын 12 февралда апарып тиги Гаранова берип койгон экен. Ким берди? Аны ГКМБ дагы иштеген бала, сотрудник. Эмне үчүн Гарановго берди, мен ошого таң калып атам да, аны ал ишти иликтеп бүткөндөн кийин прокуратурага бериш керек эле. Андан ары прокуратура иликтеп сотко бериш керек эле. Сунуш жок деп берип коюптурбу? Ошондой болуп атат го менин оюмча. Аны да жаап жашыруу болуп атат да бу жердечи. Негизги кайсы моменттерди белгилеп атасыздар? Мына бул жакта ошол адамдар иштебеген адамдар айлык алат деп атасыздар. Андан сырткары кандай жагдай? Андан тышкары өзүбүз дагы мынакей аккредитация деген бар экен. Аккредитация деген ал өз эмне экенин дагы биз түшүндүк, жаңы эле билдик. Ошого ичара бизден ушу 2 директор собрание кылып туруп акча чогултуруп алган. 62 миң. Ооба, аккредитация үчүн.
62 миң чогултуруп алган. Ар бирибиз 3750 Неге сомдон бергенбиз. чогулттуңуздар аны? 5 жылдыкка өтүү дегенде. Эми азыр Жок, ал 5 жылдыкка ким өтөт экен? Директорбу? жок. Биздин мектеп өтөт экен да. Мектептин талап нормаларына жооп берет деген сөзбү? Ооба. Анан кече күнү Забыровна буларга ачык эле айтыптыр. Ал 1 жылга өттүңөр деп. Анан мен буларга айтып атам, суроо берсеңер болмок. Эмненин эсебинде бир закондо же конституцияда бар бекенби? Ар бир мектептен 62 миңден чогулт деген. Менин билишимче болгон мектеп. Жамаатты чогултуп бердиңиздер. Кимге берип атасыздар? Биз ошондо булардын айткан эмесине салып атабыз. Бизде да квитанциясы да бар. Мына бул киши салган. Аккредитация үчүн акча салдыңыздарбы? Аккредитацияга мектеп жамаатынан 62 миң чогултуп, Наргиз эженин ошол директордун кайненеси экөөбүз карточкага акча салып келгенбиз, токмокко түшүп. Ал жерде билбейбиз, сезим О деп чыккан, Лилия Назарбековна ошол номерге салгыла деген, ошол айткан боюнча барып салып келгенбиз. М-банкпы кандай? М-банк болчу, квитанциясынан бери бар бизде. Бар суратын? Телефонун тактап алды. Аны жиберип берсең. Берчи. Мына жакындыктан тартып коелук экен. Бул сиздер которуп атасыздар муну, Биз которгонбуз. 50 миң салып атасыздар бул жерде. 12 миң салынган. Андан кийин 12 миң салынып атат, эки бөлүп. Жалпы 62 миң. Бир моментте кетпейт экен акча. Андан сырткары бул мектепке киргенде Аты жөнүңүздөн баштайлы. Анары Табылдиевна, бул мектепте завуч болуп иштейм. Бизде мектепте 4 уборщица болуш керек болчу экен. Бизде башынан эле 2 уборщица иштеп келет да, жаңы школго киргени. Бул маңдайыбызда турган эски школдо бир эле уборщица иштечү. Ал эми уборщица өзү айтып берет, мен ага чейинкисин айта берейин. 2 уборщица иштеп жүрөт деп биз мугалимдер көп жерден жаңы школго кирдик, жаңы школдун уборка иштери болду. Ошол маалда 2 уборщица жетишпейт деп мугалимдер биз да уборщицанын милдетин аткарып жүрдүк. Мен ал былтыр тарбия завуч болчумун, мугалимдердин баарысын келгиле жуугула деп өзүм көзөмөлгө алчумун да, директор айтчу да, жуудур, кара деп. Оказывается, бизде негизи эле 4 уборщица бар экен. Табелде 4 уборщица бар экен. Сиз муну завуч болгондо билип атасызбы? Муну мен завуч болгондо деле билген жокмун. Муну бизге жаңы директор келип, Наргиза Нурбековна декретке кетип, жаңы директор келип, анан ал келип 2 уборщицаны алгандан кийин анан билип атам да. Еще мен завуч катары мага табелди жаздырышчу эмес, директор жаздырчу эмес. Анан жаңы директор келип, ушу табелди сен жазасың, бул завучтун иши деп мага бергенде анан мен табелди ачып көрүп, что ал жерде 4 уборщица бар экенин билдим. Ачыгыраак көрөрмандар үчүн дагы кимдер бул жакта иштебейт, бирок айлык алып жүрөт? Канча киши? Бизде 5 киши иштебей, бирок айлык алып жүрүшкөн экен да. Бул жерде Олон Кадырова, Дүйсөнбаева, Альбутов, Жошкунова, Тахмина. Кимдер экен алар? Олон Кадырова бул ошо Наргиза Нурбековнанын мамасы экен. Уборщицанын кызматын аткарат деп акча алып жүргөн ушул. Дүйсөнбаева бул казак экен, билбейбиз. Альбутов Малик бул коңшу Дөңарк айылында жашаган киши экен. Бул ошол Исабекова Лилия Назарбековнанын туугандары болуп калат экен. Жошкунова Тахмина бул мурунку иштеп кеткен завучтун келини. Андан сырткары Абдыкожоев Рысбек Лилия Назарбековнанын жолдошу. Биз Рысбек байкени буга чейин анткени школду ачканда көбүнчө бизде 2 уборщица бар деп атпайбызбы? Ушул 2 уборщица аччу. Анан бекилип кеде ачылбай калганда биз буларды урушчубуз да, эмне себептен эрте ачпайсыңар деп. Оказывается, бизде охранник бар экен да, 2. Ошол охранниктин акчасын Абдыкожоев Рысбек байке алчу экен. Ал ким болуп иштейт? Ал Лилия Назарбековнанын жолдошу, ошо мурунку директордун жолдошу. Биз Рысбек байкени буга чейин коллективге охранник болуп иштейт деп ойлочу эмеспиз. Биз завхоз деп ойлочубуз. Бирок Наргиза Нурбековнадан сураган кезде бизде завхоз жок деп жооп берчү да. Анан биз Рысбек байке келип бузулган мисалы үчүн точкаларыбызды оңдоп берип калса,
жөн эле оңдоп берип атат деп ыраазы болуп калчубуз, бирок охранник экенин билчү эмеспиз буга чейин. Бирок завхоз жок деп да айткан да. Ошондо жалаң туугандар экен да бурат да. Туугандар болуп калып атат. Кимдер? Ушулар. Олом Кадырова, Дүйсенбаева, Альбутов, Абдыкожоев, Жошкунова. 5 киши. Анан бул жерде 8-inde өзү Наргиза Нурбековна 9-у кетип атат. 8-inde буларды жумуштан бошотуп кетип атат да. Анан директор экөөбүз кирип, жаңы азыркы болгон ИО директор экөөбүз кирип, компьютерде баягы табелди чыгарып койгонбуз кагазгачы. Чыгарып койгондон кийин директор кирип туруп, белки мурунку директор табелди буларды өчүрүп кетиптир компьютерден. Биз ошол моментте уже чыгарып алган болчубуз да. Андан сырткары ошол эле учурда буларды бошотуп кетип туруп, Альбутов Маликтин ордуна Макешов Маратты алып атат. Бул Лилия Назарбековнанын туугандары болуп калат, бул киши дагы. Тайкеси болуп калат, бул киши дагы. Ошо менен бул жерде охранниктин ордун кайра сактап калып атышат да. Жаңы бул жакты бошотуп, бул жакты жаңы алып, ошондой иш болуп атат. Бул журнал, Бул буйрук китепчеси, бул сиздин колуңуздагы табел. Бул могу кишилер экен азыр. Ат жөнүңүз? Бейшембек кызы Нургүл, мен бул мектепте орус тили сабагынан берем. Бул биз элен жазгандан кийин, ГКМга бергенден кийин, где-то через 3-4 дня ким келди? Бакыт Төлөгөнович, ал Гаранонун заведующий. Келип алып бизге Самат Жумагалович менен келип алып бизге собрание кылып баарыбызды урушту. Эмне залин жасасыңар, тигиндей мындай. Залин жасасаңар, значит, силердин иштей беле ушинтип жүрөт турбайсыңарбы? Силер ушакча турбайсыңарбы? Ушактаганга убактыңар бар, иштегенге убактыңар жок турбайбы? Деп ошентип кыйкырып баарыбызды коркутуп кетти. Анан кийин биз айттык да ага дагы. Биз ушинтип чындыкты билбей жүрүптүрбүз. Чындыкты билгенден кийин ушинтип справедливость болсун деп залин жаздык десек, про мертвые души айттык, профсоюз тияк-бияк деген көп нерсе айттык десек, адам мынтет. Ал главное бизди эле уруша берди да, биздичи заявительдер уруша берди, бизди кыйкырып өкүрүп эле, тиги Лилия же там Наргиза же жөнүндө эчтеке деген жок да, алар эмне кылдыңар деп те айткан жок аларгачы. Ал бүгүнкү Гаранон башчысыбы? Алар жөнүндө эчтеке деген жок алардагачы, насчет этого. Биздин көзүбүзчө, биздин көзүбүз ушинтип айтып койсо, биз да деп калбайт, деп калмакпыз да, напримерчи. Наоборот, ал бизди туруп алып уруша берди. Аны биз айттык да, эми за столько лет, например, биз пол жуудук, бүт кылдык, бүт кылчубуз бизчи, гүл отурусуп, дворду шыбырып, керек болсо бул эмени брусчатканы ачылардын астында жууганбыз да, суукта, февралдын 6-5-inde элестеткиле, щеткалап жууганбыз. Биз учителя баарыбыз чогулуп алып, бияктын баарын жышып, не только бул жаңы школду, эски школду эле баары жышып жууп келгенбиз канча жылдан беричи. А мы-то не знали, что ушунча 2-3 эме бар экенин, уборщица, дворник бар экенин даже в жизни укпаптырбыз да, оказывается. Ошонун бар экенин билбептирбиз. Анан биз Гүлбар эле жалгыз деп эле ага жардам берчүбүз да, постоянно жышып жуу эле, киши келип десе полный тряпканы алып кетип жөнөтүбүз да, баарыбыз сабактын баарын надо будет тыштап коюпчу керек болсо. Андан кийин ошондо биз деле урушуп, еще минутте Бакыт Төлөгөнович, жуйсуңар, еще как жуйсуңар, иштейсиңер, еще как иштейсиңер деп бизге дагы кыйкырып алып кетип калды Бакыт Төлөгөнович. Анан кетип калды деп кайра отуруп калдык, где-то через 3-4 дня келди Самат Жумагулович, анан кийин Мезгилбек деген бир байке бар, тоже Гаранода иштейт. Экөө келе калып, ни с того ни с сего келип эле баарыбызды текшерди. Анан текшерип эле, анан баарыбызды бир нерсеси чукулду окшойт, не знаю, что там нашел он. Анан кийин барып алып эле бизди кайра чогултту. Анан кийин силер залин жазып калган турбайсыңарбы? Силер ушинтип калган турбайсыңарбы? Эмне анда залин жасаңар, анда бизге минтип эмне деди? Жумушуңарды аткарбайсыңарбы? Залин жазгандын ордуна деп айтты да, биздечи. Залин жазганга значит убактыңар бар. Анан тигиндей мындай деп баштады. Азыр ошо проверка боюнча айтсаңыз. Ошол күнү анан кийин келип айтты, ошол эле. Азыр сөзүңүздө проверкада келип сиздерге кайсы бир приказдын, кайсы бир чечимдин
кайсы бир арыздын негизинде келип текшерип атабы же жөн эле келип текшерип атабы? Келип эле. Көргөзүүчүлөргө колуңуздар? Жок, эчтеке жок эле келип эле Основаниясы эмне экенин билген жоксуздарбы? Жок, ушинтип эле айтты. Значит, арыз жазганга эме убактыңар бар турбайбы деп айтты. Арыз жазып калган турбайсыңарбы деп айтты да. Анан кийин келип алып мени тилдеди, аябай мени тилдеп, мен аябай тилдеп атсам мен кантип унчукпай туруп берем. Анан мен да кичине экөөбүз тилдешип кеттик одним словом. Анан кийин мени аябай бакырып тилдеп урушту. Мына коллектив баары күбө, баарынын көзүнчө мени урушту, ушинтип бакырып, кыйкырып. Андан кийин ошо күнү эле айтты: "С завтрашнего дня у вас фронтальная проверка 10 дней" деди. Значит, 3-4 жылкы мурунку планыңа көрсөтөсүңөр, повышение көрсөтөсүңөр, баарын көрсөтөсүңөр деп ушинтип айтты. А биз билебиз да, Самат Жумагулович, фронтальная проверка. Самат Жумагулович ким болуп иштеп атат? Башкадис, Гарандодо Башкадис. Наматов Самат Жумагулович. А мы-то знаем, что фронтальный проверканы бир күн эмес, бир ай эмес, канча ай мурун айтат. Биз ага дайырланабыз да, полный школ, полный дайырланыш керек, документ чогултуп, топ дегендей. Андан кийин через кайра эле кимди жибериптир? Непланированный проверка деп, ар кайсы мугалимден кишилерди чакырып бияка жибериптир. 7 кишини. Анан Гарандодон бир эже келди. Азыр, ар кайсы мугалим деген каяктан келип атат? Башка мектептерденби? Башка мектептерден. Общий 7 киши келди да. Анан кийин келип алып эле. Кимдердин сабагына кирди? Так, меникине кирген жок, меники 9 башталчы сабагым. Арыз жазгандардын Арыз жазган сабагына кирип. Анан кийин биз перемена учурунда коллектив чогулуп айттык, эмеге кирипчи, учительская кирип айттык. Неге келдиңер? Негизи биз планды көргөнбүз да, январь планында, январь болчу, январьдын планында проверка жок болчу. Там была только техника чтения текшерүү болчу. Анан кийин Гарандодон келгене же айттым. Мен только техника чтения келдим деп айтты Гарандодон келгене жечи. А калгандарын эмне келдиңер деп биз мындай сылык эле сурадык да, десек алар мынтет. Бизди жиберди деди. Бир эже айтты даже, мага даже инструкцияны, бизге даже инструкцияны көрсөткөн эмес, берген эмес деп айтты. Барып эле чукуп текшеле деп айткан, деп эле келдик деди. Даже без инструкции получается. Мынакей урматтуу билим берүү министрлиги Токмок шаарындагы шаардык билим берүү башкармалыгынын саясаты. Мынакей мектептерге Токмоктогу жүргүзүлүп жаткан билим берүүгө болуп аткан алардын салымы болот. Дагы эмне жөнүндө айтасыздар? Саламатсыздарбы? Мен ушул мектепте тарых мугалими болуп иштейм, Эмилбек кызы Жибек. Бул көйгөй чыкканы биз 2024-жылы чыгып атат, январь айында. Биз жана айтып аткандай мертвый душаларды билип атабыз. Биз буга чейин өзүбүздүн укуубузду тепсилетип, биз дворникте болуп жүрүптүрбүз, уборщица болуп жүрүптүрбүз, мугалим болуп да иштеп жүрүптүрбүз да буга чейин. Анан биз ошону тастыктап, биз айылдык депутатка кайрылганбыз. Биринчиден айылдык депутатка кайрылып, айылдык депутат ГКМБга тапшырган ошол арызды. Ошол арыздын негизинде биз 19 январда бергенбиз ошол катты. Анан ошондон баштап эле бизге проверка келип баштады. Өткөнгө мугалимдер айтып өткөндөй, биз проверканын мисалы кайсы буйруктун негизинде бизге кайра кетип атканда аныктама бериш керек да бизгечи. Эч кандай аныктама берген жок. Жанагы акыркы келген проверкада 7 мугалимди алып келишти, ар бирөөбүздүн эчтеке мындай айтуу деген жок, мындай алдын ала эскертүү деген жок. Түшүнүктүү болду. Мындан башка кайсы маселелерди айтасыздар? Маселе ошол, биз акыйкаттыкты көздөп атабыз. Биз керек болсо жогору жакка да кайрылат элек, сиздердин берүүңүздөрдүн негизинде биз буякта карапайым мугалимдер жабырып атабыз азыркы учурдачы. Биз уборщицаларды да коргоп атабыз. Адамдык сапатыбызды өйдө коюп, мугалимдик сапатыбызды өйдө коюп, биз ушул жерде баардыгыбыз акыйкатты көздөп атабыз. Акыйкаттык чечим бул жерде 1 айдан бери чыга элек. Биз беймазалуу жашоодо жашап атабыз азыркы учурда. Директор азыр бул жакта да? ИО директор бар. Мурунку директорубуз декретке кеткенине байланыштуу ИО директор келген. Ошол директор келгенден баштап окуу бөлүм башчысы айтып кетпедиби? Ошол табелдер биз буга чейин өзүбүздүн айлыгыбызды да көрчү эмеспиз чынында. Сиздер ошондо азыркы претензияңыздар мурдакы директоргабы же азыркыгабы? Мурдакы 2 директорго болуп атат да. Себеби ошол системанын баары ошол жерден башталып келип атат да, ошол система. Учурдагы директор жок.
ал тиешеси жок, ее директордун тиешеси жок бул жерде. Ал келгени биз көзүбүз ачылып акыйкат чыгып атат да, мындайча айтканда. Түшүнүктүү. Сиздин аты жөнүңүз? Саламатсызбы? Менин атым Муратбек кызы Бегимай. Кайсы сабак? Мен башталгыч класстын мугалими болуп иштейм. 2015-жылы магистратураны бүткөм. 2015-жылдан Мугалимдер өзү айрдан жакшы сүйлөйт да, мындайчы. Бизге токотерин кыска эмне маселе болуп атат ошону. Мен маселем, негизги маселем ошо 2015-жылдан бери 2023-жылга чейинки менин ушу эки дипломумдун негизинде каралбай, айлыгым ушул жерде желип, ар кимдин чөнтөгүнө кетип атат да, мен көйгөйүм ошол болуп атат. Эмне? Сиздин айлык кандай? Мен деген 2015-жылы магистратураны бүтүп, директорлорго даже дипломумду алып келип берген мынакей. Анан каралбай да бул диплом. Бул диплом жатат, бул мектепте бар, бирок ушул диплом негизинде эмес, буга чейинки бакалавр диплом менен айлык төлөнүп келатат да. Бакалавр менен магистратуранын ортосунда көп эле акча бар экен да, айырмач. Аны мен даже немеден сурасам дагы эч ким айтпай койду, канча акча роль ойнойт аны айтпай койду. Мен буга чейин дагы билип калгандан бери эле мен эки директорго кайрылып келатам. Исабекова Лилия Назарбековнага дагы, андан кийин Жолдошбекова Наргиза Нурбековнага дагы кайрылып келатам. Мен дипломумду карап берип коюңуздарчы. Мен эмне үчүн бакалавр менен алам? Мен ушунча жыл мен өзүмдүн мамам жалгыз бой аял ошол деген ушул эрежеге жеткирип окутуп, ушул окууну бүтүрүп, ии кылып, монтип мугалим кылып, айлыгы акымды жеп отурушат да, могу жерде карагандачы. Ошо мага акыйкаттык чыксын. Буга чейинки жеп жүргөн эмне үчүн разница болгон, ошол акчаларымды эмне себептен мен монтип маселемди карабай эмне үчүн акчамды жеп жүргөн, ошону мага айтып беришсин. Ошол менин көйгөйүм, негизги көйгөйүм. Ачыктык чыксын, акыйкат чыксын, биздин мүдөбүз. Бул арыз жазгандан бери чындыгында бизге күн көргөзбөй эле келатат, мындай иштегенден беричи. Тарбия завучубуз бир жагынан, соцпедагогубуз бир жагынан коркутуп үркүтүүлөр болуп атат. Биз могу мектепте балдарыбызды багабызды иштеп жүрөбүз, жан этибизди жепчи, акчабызды ала албайчы. Алган акчабызды да окуган окуусунун акчасын да ала албай жүрөбүз. Мына булар болсо чыргап тайлактап жүрүшөт. Азыр мына үстүдө да коркутуу болуп атат. Сен өзүңөр билесиңер, өтүңөр теріп элесиңерби деп мына бизди коркутуп атат. Мына азыркы жаңы элеке келип кеткен мугалимибиз ушу үстүдө кыйкырынып атат. Акыйкаттык чыксын, үстү жогору жактагылар биздин акыйкат чечим чыгарып берет деген ойдобуз. Министрге эмне деп айтат элеңиз? Министрге айтмакчымын, чындык чыксын, акыйкат чыксын. Буга чейинки айлыктын эмне үчүн эки дипломдун ортосунда разница акчаны төлөп беришсин. Ошо эмне себептен кошулбай жүргөн ошолорду акыйкат чечип чыгарып беришсин демекчимин. Сиз да мугалимсизби? Саламатсызбы, менин атым Айжан. Бул жерде дагы арыз жазгандан кийин үй бүлөлүк кысым көрсөтүлдү да. Алар мына азыр экранга чыгып сүйлөгөндөн да коркуп жатышат. Анткени булар бири-бири менен бир тууганда, тайке жээн болобу, бирден болобу, кайнатасына барып келиниңди койдобойсуңби деп, тайкесине барып келиниңди койдобойсуң деп ушу арыз жазган мугалимдерди үй бүлөдөн кетирип салабыз, сени чийип салабыз деген коркутуулар болду да. Анан жогорудагы айтылган эменин баарына биз мынакей 13 мугалим эме көрүп атабыз да, мындайча айтканда, кысым көрүп атабыз, непланированный текшерүүлөр болуп атат. Бул мектепте канча мугалим бар? Бул мектепте жалпысынан 18 мугалим бар. 18 мугалимден 13-ü арыз жазгандардын ичиндебиз. Биз мына могу акыйкат чечим чыгарып берсин деп сиздерге кайрылдык. Жалпы мынакей мектеп анан ошол жанагы ыдык көрсөткөндөр мына сүйлөй албай атат, керек болсо үй бүлөсүнөн биз чийип коебуз, эметип коебуз деп атышат да. Басым кылып атат. Кел. Сиздер ошо бул мектепке мен киргениме 2 жыл болду. 22. Омуралиева Заряма. Бул мектепте уборщица болуп иштейм азыркы учурда. Мен бул мектепке киргениме 22 жылдан бери киргем. Ал убакта ФАПта окушчу, бул мектеп салынып бүтө элек болчу. Ошол жерде жууп жүрдүм. 23-жылы февраль айында бул мектепке кирдик. Киргенден баштап биз деген экөөбүз эле иштеп жүрдүк. Мен үстүм, бул астын жууп жүрдү. Көрсө ушул күнгө чейин билбептербиз, дагы экөөнүн физический эмесин жумушун кылып жүргөнүбүзгөчү.
айлыгыбызды болсо ошо өзүбүздүн эле айлыгыбыз экен. 9.000 бул мектепке киргенден 4 кишинин ишин кылат экенсиздер да сиздерге мындай сыйлык бере турган экен да, өзү. Чындап айтканда эми 2 кишиникинде аткарып жүрүп турбуз да. Өзүбүз мынакей жаңы директор мынакей жаңы табилдер ачылганда өзүбүз ошондо билип атабыз кимдер иштеген. Буга чейин бул мектепке киргенде Лилия Назарбековна менен Наргиза Жолдошбековна мени чакырып айтышты, бул мектепке 3 положено экен деп айтты. Уборочницалардан. Кандай дейсиз? Бирөөнүкүн экөөңүздөргө бөлүп коелубу деди. Анан мен ага макул болдук, биз экөөбүз сүйлөшүп, бөлүп койбойсуңарбы деп. Биз бөлүп койдук, айлыгыңыздар көбөйүп калды деп айтты. Биз тигидерден мен тиги ФАПтан 6.500 сом алчымын. Бул жака келгенде бөлүп коюп, ошо үчүнчүсүнү бөлгөндөн кийин биздики көбөйдү деп 9.000 алдык деп кубанып, экөөбүз сен 9.000, бул 9.000, мен 9.000 алып иштеп жүрдүк. Бул маселе качан башталды? Бул маселенин эмеси биз отпускной алганда башталды. Отпускнойду биз 7.700 сом отпускной алдык. 9.000 айлык алып, отпускнойубуз мага 7.700, буга 7.700 тийди. Ошондо мен директорго кайрылдым, Наргизага. Наргиза эмнеге биздин отпускной ушундай болуп калды десе, мен барып билип берем, Гараного барып деди. Келди. Иштин баары Гаранада окшойт да. Анан келип айтты, сизге 29 күнгө эле тиет экен, ушундай эле экен деди. А биз барганга болобуз, сиз бизди аттап Гараного барганга укугуңар жок деп айтты. Ушинтип айтты. Ошо менен унчукпай калдык да, анан мен сентябрда быйылкы 23-жылдын сентябрында 2 жума өткөндөн кийин Наргизага айттым, Наргиза, мага 3-чү уборочницанын карточкасын берчи, биз экөөбүз бөлүп алалы. Ким эле намында десем, аны мен Гаранова менен сүйлөшөйүн, экономисттер менен бухгалтерия менен сүйлөшөйүн, анан берейин деди. Макул дедим. Айлыкка жакын мынакей берип атам, айлыгыңар дагы көбөйдү деп айтты. Бизгечи анан биз таң калып, көбөйтүп койдуңбу? Көбөйтүп койдум. Анан ал карточканы бизге жаңы кылып берген жок, эмесин ороп эле берди. Аны ачып карасам, Сауле Дүйсенбиева деген жазылуу экен карточкада. Аны мен карап мындан туран, бул деген 10 жылдан бери иштечи да. Бул ким болот, мурун иштечү эле десем, айтты, Лилия эженин подружкасы да, ана раньше работала, мурун эле бар болчу деп айтты болчу. Дүйсенбиева. Мындай карасаң казактын эмеси болуп атат магачы. Сауле эжекебиз көп жыл иштеген турбайбы? Иштеп жүргөн окшойт да. Билбейбиз, көргөн жокпуз ал кишини. Картасы кактан? Чындыгында, я. Картасы какта? Картасы менде үйдө турат азыр. Мен ошону алып келем деп унутуп калыптырмын азыр. Анан аны айлыгыбыздын ала турган убагы келди. Мен өзүмдүн карточкам менен 9.000 алдым. Ошол эле алып жүргөн 9.000-ди. Ал эми 3-чү карточка менен дагы 9.000 сом чыкты. Экөөбүз 4.500 сомдон бөлүп алып, декабрь айы, январь айына чейин экөөбүз алдык. 3-чүнү алып, экөөбүз бөлүп жүрдүк, 3 экен деп. Ана качан чыкты? Мынакей жаңы директорубуз пайда болгондо, табилдин баары ачылганда, ошо иштин баары чыгып, бизге эме деп айтты Наргиза, кириңиздер экөөңөр. Киргиле, Дүйсенбиевага уволена деп арыз жазыңыз деди. Магачы, эмнеге мен жазам десем, анткени сиз 3-чүсүн алып жүрбөдүңүз беле, сиз жазып бериңиз деди. Мен 8 январда уволена деп арыз жазып бердим өзүм колум менен. Сауленин атынан. Сауленин атынан мен ошону эметип бердим. Сизде ишеним кат барбы Сауленин? Эмеси бар менде. Карточкасы эле бар, болду. Мен Саулени өзүм көргөн эмесмин. Өзүн даже тааныбайм. Просто мен карточканын аттында Сауле Дүйсенбиева деп жазылып болчу да. Анан мен ошондой арызды жазып бердим. Бүттү. Көрсө, ал эле эмес, дагы 4-чүсү бар экен. 4-чүсү Өлөм Кадырова деген киши экен, эме экен. Ал ким деп келсек, ошо Наргизанын өзүнүн мамасы экен, апасы экен. Апасы экен. Директордун өзүнүн апасы. Апасы бияка жазылуу экен. Анан ал эле эмес, мына ГКМБга барганда, мен барган жокмун, мен чакырган жокмун. Апасы келип бир жолу тазаладыбы, тазалабыды биякта? Жок, апасы ГКМБ айтыптыр, мынакей келип кечинде жууп кетчимин деп айтыптыр. Ошо жака, ошондо эме айтыптыр да. Директордун апасы бул жакта тазалап кетчү экен да, сиздер кеткенден кийин, э? Ооба, ошондой экен. Мен өзүм бурчта менде бар. Сиздин аты жөнүңүз? Мамутов Гүлбар Камаловна. Мен биякта техничкада иштедим. Еще печка тапит кылдым. Еще охранник болдум, дворник болдум. Бүт эмнесин кылдым. Еще печка тапит кылдым.
жагын кичке фапты, кичке корпусты печка тапет кылдым, жуйдум өзүм жалгыз. Балдарым да жалгыз була. Балдарым партанын үстүнө жатты. Мен печка тапет кылсам жалгыз, мама мен жүрөгүм коркуп атат. Айттым, балам коркпо, мен бияктайм, сен мама кетпечи, жанымда турчу. Мен де жанымда турдум. Жок, айттым, мен де келем, мама. Үчөө да жанымдан келди. Фаптап печка тапет кылса. Мама гарды, мен жүр үйгө кетем, мен уктайм. Айттым, уктаба кызым, азыр. Саат 12-1-де үйгө кетип атам. 3-те балдарым уктаса, мен обратно келем. Дагы кызмат артымдан балдарым келип атат. Мама, эмне жалгыз мени тыштап атасың? Айттым, балам, иштебесем ким болот? Күйөөм түрмөдө. 10 жылды берди күйөөмө. Күйөөмө угрожать кылды мени. Сен эмне барсаң Гаронова, тияга барсаң, бияга барсаң, мен сени көрсөтөм. Өзүм анан бияга келдик. Чоң корпуста иштедик. Эч ким бу напарнигим фаптага келди. 6000, мен биринчи 5000ден иштедим. А потом 3000ден карточка мага берген жок да. Өзүм колумдан. Азыр сиз ошо арызга кошулганыңызга сиздин күйөөңүздү түрмөдөн чыгарбай коёмун деп айтып атам. Айтты, мен такой, я тебе так сделаю. Пожизненно чыкпайт, эмнеси чыгат да, мертвый чыгат, айтты. Мага пугать кылды. Ким айтып атат? Лилия Назарбаева. Директор. Потом мен экинчи директор Наргиза Жолдошбек айтты. Гүлбар, сага да мен сага көрсөтөм. Сен эмне бияктан көпүп атасың, эмне кылып атасың? Иштебесең заявление жаз, чык бияга киргенде. Мен де ашпагы оозум бастым, жууп атам. Дагы келет, гонять кылат. Малда үй жок. Квартирада турушту. Квартирадан да кууп атат. Мына азыр моунда кышында. Канча балаңыз бар? 3 балам. Кызым кууп атат. Сиз бул жакта отопленияны жакканда балдарыңыз менен чогуу келип жагып кетип атасыз, Балдарым жалгыз да күйөөм түрмөдө. Тиги корпуста ошо отопление. 6 жылды күйөөм түрмөдө. 6 жылды. Дагы 4 жылды түрмөдө жатат. Биз кече күнү Гарановго бардык, мынакей. Бир оз астынан өтүп коелу деп барганбыз. Мен Гарановдон кандай сөз уктум? Оказывается, бул жерде пол жугучтар киши катары эмес экен да. Мынакей айтты. Ушу пол жугучтарга силер тең элесиңер деп мугалимдер ушинтти да. Андай болсо бизге да диплом берсин өкмөт. Пол жуугула деп диплом берсин, окурсун андачы. Бул кандай бир адамдык эмебизди тебелейт мынакей. Зав Гарано мынакей, Зав Гарано. Бакыт Төлөгөнов ушу өзү ушул билимдүү адам ушинтип айтып атат. Ушунчалык бизди ушунчалык кемсинтти да, бул болбойт да. Эмне мугалимдердин билими бар, диплому бар киши, а биз эмнебиз? Биз эмне ушунчалык низкий эмеде өспөйбү отом. Мен деле бул мектепке киргениме 2 жыл болду, стажы үчүн кирген. Бир 5 жыл болсо да Кудайым ден соолук берсе иштеп стажы кылып алайын деп. А көрсө деген стажы үчүн иштебей эле кылса болот экен да, мынакей экөө жөн эле канча жылдан бери иштеп стажы кылып атыптыр. А мен кой ушуну кичинекей жерде болсо дагы ушу 1 айылбыз кокуй деп. Ушинтип киргем. Анан кечеки уккан сөзүм мен билбейм. Мугалимдер билимдүү экен, а биз эмнебиз? Анда өкмөт диплом берсин бизге дагы. Бул кандай? Бул боюнча азыр биз ошол шаардык билим берүү башкармалыгына сөз барабыз. Маселеңиздерди айтабыз, алардан жооп алабыз. Дагы кимдер эмне айтайын деп атыптыр? Бу жака катар тизилип калыпсыздар. Сиз ким болосуз, мугалимби? Жок, мен Асанбекова Гүлнара Токтогуловна. Мен ушул мектепте повар болуп иштегем. Жолдошум охранник, от жагып ушул эски 2 мектепте иштеген, совхозда болуп иштегенбиз. Мына бул мугалимдер баары тааныйт, дөңарык бүт тааныйт мени. Жакшынакай иштеп жүргөн кезимде мен неберемди ушул Лилия Назарбековна деген сабап салды. Көгала кылып. Директор мына. Бүт бар менде. Диске да түшүрүп алган, мунун бар мына. Мен прокуратурага эмеге бергем. Тиги мени келип чалып мени сөккөн, сен милицияга чейин барыптырсың деп. Анан Лила дедим, мен бара элекмин десем да болбойт. Анан мен барган андай эмес, мындай деп туруп мен барып заявление жазып салгам. Жазып салсам, бияктан звонить этип, кайнагасы ГАИ начальник болчу, бүт жанакы эмеден өткөрдүн бүт баарын уже басып коюптур.
Тияқыр жазған емен бар мына министерствоға чейин барған мына. Печаттары менен бар менде бүт. Түшүнүктүү. Дагы Мен айтам да. Анан кийин мен ушакта иштеп жүргөндө Лейла Назарбекованын күйөөсү. Ким эле Рысбектин күйөөсү? Фамилия. Абдыкожоев Рысбек ушакта иштечү. Өмүр бою иштеп келатат. Ал өзү базарда иштечү. Биякта фактически иштечү эмес. Даже жанагы Эсеналиев Амантай деген раматтылык болуп кетти. 1 жыл болду. Ал киши да өмүр бою иштеп келатат. Ал баарын мына бизди деген бир күндү деген охранник кемип калды деп айтат. Бир күнү совхоз болбой калды деп биздин айлыгыбызды өлө жеди. Анан кийин тиги мына азыр ушул жерде мугалим өкүл кызы бар. Айда деп мына моякта бар вызант этип атат улам. Ошол эки азыр тарыхчы. Тарыхчы азыр алге бир адам берип атат. Балдарды да үйрөтүш керек да, экини окушса 4 болот, 4төн 1 алса 3 болот деп үйрөтүш керек. Буларды да текшертиш керек. Мына директорубуз мурунку Лейла Назарбековна үйүндө парикмахерский болуп иштечү. Андан кийин келип мугалим болуп орус тили, андан кийин эле сразу директор болду. Наргиза деген эжебиз деген тиги швеячы болчу. Швеячыдан болуп келип эле мугалим болуп калды, мугалимден директор болуп калды. Бул мектеп мына жаңы мектеп курулгандан кийин жакшынакай мугалимдер менен жакшынакай иштеш керек. Элдин акчаларын баарын жеп мына уборщица менен чогуу иштеди. Мен КТУларды бөлчүмүн. Мурун Самара Турусбекова деген бар болчу. Жакшы мугалим бул Лиладан кичине өйдө болсо эле бүт мугалимдерди кууду. Турусбекованы кууду. Андан кийин Абасканова Елена деген болгон. Аны да кууду. Анан кийин мына Моореки келин өмүр бою ушакта иштеди. Биз кеткенден кийин отту жакты, дворник болуп бүт гүлдү баарын Ушуреки келин жазады. Ушурекини дагы кордоп эми күйөөңдү түрмөдөн чыгарбай өлтүрөбүз деп атыптыр. Чыгартпайм деп. Ушуну мындай акыйкаттык менен чечип берсиңер. Менин балам мына көк аласы мына. Көрсөткүлө элге чыксын баары. Тарткыла мына. Чыксын мондай көк ала. Ошол бойдон эми 14-мектепти иштеп атат. Ошону акыйкаттык кылып, ошонун дипломун текшергиле. Мен болсо Чымырбаева Гүлсара, ушул айылдын пенсионер, ардагери болом. Неберелеримди окутам. Мугалим эмесмин. Иштебейм. Мен ата-эне катары ушул чуулганды уккандан кийин жүрөгүм тынчыбайт. Айтайын деп турам да, ушул мектепти бир кылым күтүштү го адамдар, элдер, 2 айылын элгер окуучу жактан балдар. Ушул мугалимдерге балдарыбызды ишенип тапшырып атабыз, окутат, агартат буларды. Булар агарбай эле коррупцияга малынып калса, булар балдарды кандай кылып ишенип буларга окутабыз. Мугалимдер тарых болсо, математика болсо, пол жууса, эжей болуп калса, буларды аттестациядан өткөрсүн эң биринчи. Андан кийин районодо ушу балык башынан сасыйт дейт. Районодо ушунун баарын допускать этип аткандан кийин ошолорду тазалаш керек. Антменен мектептер оңолбойт. Керек болсо ушу Чүй районунун баарын текшерсе болот. Мен нааразымын. Айылдын атынан ушу чыдабай келдим. Жардам кылгыла, бул мугалимдерди ордуна койгула, булардын статусун көтөргүлө. Монтип унижать этип бирин-бири монтип кырсалай болуп жеп отурса, булар кантип балдардын бетине өйдө карап окутат. Рахмат. Ушундай. Районодон келген Бакыт менен Самат келгенде дагы мен ушулардын баарын көрсөтсөм, болду көрдүк деп туруп монтип текшербей койгон. Саламатсыздарбы? Сиз Мен жергиликтүү кеңештин депутаты Калыбул айылынан. Мен да бул жерге жөн келген жокмун. Мынакей өзүңүздөр көрүп тургандай, бизге былтыр 23-жылы ушу заманбап мектеби курулуп берди өкмөт тарабынан. Анан бул жерден эми өзүбүздүн балдарыбыз ушу ак ниет, чынчыл балдар чыксын деген ой кеткен баарыбызга эле. Бирок тилекке каршы ушундай мага келип арыз түштү. 13 мугалимдин колу коюлган мынакей каттары түштү. Жанагы азыркы заманда зордук зомбулукка каршы катуу статья бар. Ошол күчүнө кирсеби деп ойлойм да. Бизде мынакей Гүлбар деген ушунча жыл ушул жерге зордук зомбулукка чабылып келиптир. Ким? Пол жугуч. 4 ишти аткарып келиптир. Истопник, дворник, пол жугуч, сторож. Эми аял киши элестетөөрүңүздөр, эми дворник эшиктин астын шыпырып, ошол арткы коррупциянын артын жабабыз деп мугалимдер кошо пол жууп эшиктин астын тазалап келиптир. Бул жолго уруксат бербеш керек да. Азыркы заманда мынакей Садыр Нуркожоевич дагы, Камчыбек Кыдыршаевич дагы ушу коррупцияга катуу күрөшүп жатат. Ошонун негизинде бул иш ачыкка чыксын деген ойдобуз да. Антпесе кечегин эле биз Гаранова жолуктуп, бул каттын негизи эң биринчи Гаранова берейин деп ойлогом. Гаранова берейин десем, Елена уже Гаранова кат бериптир. Ал каттын негизи жок, аркасы изилденбей эле жаңы директор келип отуруптур бул жерге. Жаңы директор келип отуруптур, анан арткы түпкү теги коррупциянын чечилбей изи жок болгондуктан кайра мага жанагы 13 мугалим арыз келип түшкөн себебинен анда мен ГКМБга бердим.
териштирүү иштерин жүргүзсүн жакшынакай деп айтсам, ККМ айтат, миллион ущерб болсо биз текшере алабыз деп биз кайра гаранга өткөздүк дейт. Ошол туурабы? Керек болсо 500 сомду жесе дагы уже текшерүү керек эле да өкмөтчү. Азыр коррупцияга катуу күрөшүп атса, мен да түшүнбөйм. Мен мисалы үчүн мага кат келди, булар зордук зомбулукка кабылышын мен каалабайм. Өзүмдүн элимди укугун коргоп атасыз. Укугун сөзсүз коргойм. Аркасынан бул иш чечилишин каалайм да президентке чейин түз барабыз. Өзүбүз ошо мугалимдердин баарын ээрчитип алып, бир машина болуп керек болсо барабыз. Президентке, Кадыршаевичке баарына барабыз да. Бул иш толук ачыгы менен чечилип, мыйзам чегинде жооп беришсин да. Мыйзам сөзсүз иштесин. Рахмат. Дагы сүйлөчүлөр барбы? Саламатсыздар, мен Жолдошев Нурадил ушул айылдын тургуну. Ушул айылда окуп кичинекей кезимде окуп кеткем, жана мен 3 братчикам ушул жакта окуйт да. Бул мектеп салышына ушул айылдын тургундары, мугалимдердин салымы өтө чоң да. Мектеп салынганда акча чогултуп ачылышына негизи андай болбош керек эле, бирок өзүбүздүн немебиз менен салышына, ачылышына өзүбүз неме чыгарганбыз, акча чыгарып, стол даярдатып ушул сыяктуу. Катуу күткөн керек да. Бул мектеп билбейм канча жыл мурун салыныш керек эле, бирок былтыр салынды да. Бул мектеп может 20 жыл мурун салыш керек болчу. Түшүнүктүү, эмнени айтыш керек болот? Эмнени айтыш керек болот? Биякта акыйкат керек болуп атат. Биз угушум боюнча, билишим боюнча бул мугалимде, ушул мектепте 3-4 неме уборщица, 2 охранник болуш керек эле. Бирок биздин көрүшүбүз боюнча жалгыз Гүлбар эже иштеп келген. Күнү да түнү да качыгарда болуп жүргөн көргөнбүз, полду да жууп жүргөн көргөнбүз, тазалык немесин сактап, дворникта болуп жүргөн көргөнбүз. Ошол акыйкатты требуйт этебиз айылдын тургандары. Рахмат. Сиз да сүйлөшүңүз. Саламатсыздарбы, урматтуу Улукбек. Мугалимсиз буякта? Мен бул жерде негизи 40 жыл мугалимдик кесиптик тажрыйбам бар. Аты жөнүңүз? Мен Нуркамал Жоношова, Дөң Актан келип иштеп атам. Негизи бул мектеп жакшы мектеп болучу. Эски мектеп болгондо мен часовик болуп 1 жыл иштегем. Анан кийин жана декретке кеткен директор бир күнү чалып калды. Эже келип жылдын аягына чейин сабак берип кетпейсизби? Елена болсо башка мектепке которулуп кетти. Анан ойлодум, 2 чейрек балдар окубай калса, 11 класстын балдары аттестат албай калат. Кой эми мынчалык чакырып аткандан кийин, бирок мен үйдө 6 жыл отуруп калдым, 40 жылдан кийин. Деп анан келип иштегениме болгон 2 ай болду. 2 айдын ичинде коллективдин көйгөйүн көрүп отуруп мен аябай кыйналып атам азыр. Мен давлением көтөрүлүп кетет ушу жерденчи. Анан эми Ыдырыс өкөң акыйкатты ачып берген жигиттерди ойлоймун. Азыркы айтылып аткан мүдөлөрдүн баарын тең акыйкат баары ак илет, аксынбайт деп койбузго. Акыйкатка чыгып бергиле, момунча мугалимдердин мүдөсүн угуп. Мен ошону эле гана айтам, башка жегенин, ичкенин мен билбейм. Себеби мен болгон 2 ай болду да келгенмечи. Ошо мына баягы ардагер мугалим катары, эне катары, могулардын баары эле менин неберем, балдарым экен. Ошо силерден эле ушуну гана каалайт элем да. Эми силер Ыдырыс өкөң канчалык ылдык көрсөтүп, сабаса дагы, камаса дагы элдин акыйкатын чечип келатасыңар алтындарым. Эми ошо кайратыңардан жазбагыла, силерге ден соолук бир гана. Рахмат. Ден соолук болуңуз. Рахмат. Менин атым Төлөнова Гүлзада, ушул мектепте 13 жылдан бери эмгектенип келем. Кыргыз тили адабияты сабагынан сиздерди көргөнүмө абдан кубанычтамын. Сиздердин блогуңуздарды карап турабыз. Акыйкат үчүн чуркаган жигиттерсиз. Ишиңиздерге да ийгилик каалайм. Анан кийин ошо кыскача эмне айтып кетем. 13 жылдан бери иштеп атам деп атпайм. 13 жылдан бери мен 4 директордун колунда иштедим. Биринчиси Гүлпаш Асановна, Лилия Назарбековна, Елена Басканова, анан кийин жаңы быйылкы Наргиза Нурбековна. Ошо анан кийин мен айткым келет. Бул 4 жетекчиден жамандык көргөн жокмун. Бир гана ошо өзүмө тажрыйба топтодум. Жакшы мамиле кылышчу. Бизге башка жактан дагы, башка тараптан да келишет, Дөң Арыктан, Токмоктон. Буларга дагы жакшы шарттарды түзүп берип, жолун карап,
мындай жакшы эле мамиле кылышчу, мугалимдерге карата кылган мамилеси. Тууган эмессиз? Тууган эчтекеси эмес. Мен башка айылдан келем, Буран айылынан. Эч кандай тууган эмесмин. Эч кимдин тууганы эмесмин. 4 директор деп атпаймынбы бул жакта? 4 директор болду. 4 директордон чындыгында мыктыгы өзүнүн жумушун билген адистер болду чындыгында. 13 мугалимди кыйнап койгону. Анан кийин көрчү ошолорду жок, айлыктарын алганын. Айлыктарын кесип алып жок, андай болгон эмес. Меникин кесип алган эмес. Башканыкын айта албайм. Анан кийин бул жактан азыр жанагы биз пет персоналдан тек персоналдыкы ушундай жеп жүрүптүр деп баягы азыр ушундай сөз болуп атат. Анан кийин ошо 13 жылдан бери Гүлбар эженин иштеп жүргөнүн көрчүмүн. Чындыгында жалгыз иштечи. Ошол. Рахмат, ишиңиздерге ийгилик. Бирок жакшы жагын да айта кетейин. Мисалы үчүн көптөгөн олимпиадаларга орун алгыла деп мындай шарт түзүп, тияктан СОМОдон чакырып келип, же болбосо Секомдон чакырып келип, келгиле бул тестти ала коелук, биз өзүбүздүн деңгээлибизди текшерелик, биринчи мындай кылалык, тиндей кылалык. Деп ушундай көптөгөн иштерди чындыгында аткарган. Проверка келип турбу Гаранодон кече жакында? Проверка. Ооба келди. Сизге кирдиби, кирбедиби? Кирди. Кайсы сабагыңызга катты? Кыргыз тил адебият сабагына. Андан мурда келбеди эле. Самат Жумагулович келгенде мен бар болчумун анда. Жок, кечеги 7 киши келгенде. Сиз больницада турасызбы? Жок, анда мурдагысында. Жок, биз кечеги. Сен проверка келгенде больницада болсуң. Ал жөндө. Жок, кечеги келген. Кечеги. Жок. Рахмат анда. Ишиңизге ийгилик. Жалпы жонунан берди мен айтып кетейин деп, мен мисалы ушул арыз жазган мугалимдерге Гарано тараптан как будто мурдагы директор менен Гарано булар бир адамдай болуп, 13 арыз жазган мугалимдерге берди аябай эле давка болуп атат да, мындай алып келгенде. Как будто биз күнөөлүү болуп атабыз да. Биз уурун иштеген ишке. Чоо жайын Гаранодон тактайлы. Бул жакта азыр директор жокпу ошондо? Жок, бул директордун тиешеси жок. Мунун тиешеси жок. Анда биз Гаранога эле барышыбыз керек анда. Ооба, Гаранога барышыбыз керек. Андан тышкары дагы Сиздердин сабагыңыздар бар да? Сабагы жок ким бар? Бизге жол көрсөтүп Гаранону көрсөткөн бирөө барбы? Ким барат? Мен бара албаймын. Мына, биякта барса болот. Бул биздин айылдык кеңештин депутаты. Барсаңыз деле болот, ооба. Саламатсыздар. Кандайсыз? Жакшы. Бакыт төлөгөнүч сиз? Ооба. Сизге келдик эле. Келиңиз. Бизде ишер бар болчу да. Концерт болдубу? Жок, жана улуттук тил күнүнө карата. Бул бизге райондан токмок карайт да ошонун пиитос. Sevgili bunlardan. Gel. Biz çok öğreniz. Gelin oturunuz. Biakka, kilo laskuja, biakka konstruoitua.
Жанагы мертвый душилер кайсы? Сектордасың? Результат чыкты деп Самат байке айтты го, Сиз өзүңүз дейт го? Кайсынын результат? Калыбал айылдык. Результаттын комиссия түздү кем чыгарабыз да. Результат даяр өзүндө деп койду Самат ага. Эми жетекчи бар, жетекчи болуп берет. Аты жөнүңүз Улукбек, фамилиябыз Карыбек уулу, көз карандысыз, журналистпиз. Сиздин аты жөнүңүз? Алмакулов Бактыбек Төлөгөнович. Сиз Чүй Токмок, биздики Чүй району, анан Токмок шаары. Токмок Чүй чогуу. Шаардык билим берүү башкармасынын башчысы. Окуя эмне экендигин, маселе эмне экендигин билесиз да? Билем. Эмне болуп атат? Кандай чара көрдүңүздөр? Так, бул боюнча коллектив менен өткөндө барып жолуккам. Кечөөдө келип кетишкен. Анан мына депутатка кайрылышты, депутат да болуп, мына өзү отурат, өзү менен чогуу коллектив менен жолукканбыз. Это январь, февраль беле, январь беле, февраль болчу. Анан коллектив менен жолугуп, биз комиссия түзөбүз, булар улуттук коопсуздук комитетине кайрылыптыр, депутат кайрылыптыр. Анан кайрылгандан кийин эми укук коргоо органдары карап аткандан кийин биз өзүбүздүн ишти кыла берелик деп, анан өзүбүз ошо ойдон эми алар укуктук баа берет деген ойдо биз ошонун жыйынтыгын күттүк. Бирок укуктук бааны алар улуттук коопсуздук комитетинен 12-чи, жаңылбасам 12-си болуш керек эле. 12-синде мага ошол иштерди териштирип бергиле деген. Аны кечээ күнү коллективге айткам. Анан директор азыркы мурунку директор кеткен да, азыр башка милдетин аткаруучу директор иштеп атат да, андан эме аны чакырып сүйлөшүп, мен бүгүн иш чарам бар, иш чарадан кийин барып коллектив менен жолугабыз, комиссия түзөм, анан комиссиянын жыйынтыгында укуктук бааны биз мыйзам түрүндө бергенге биздин укугубуз болуп бере турган болсок, биз беребиз. Бере албасак кайра укук коргоо органдарына мен өзүм кайрылам деп кечээ күнү айткан максаттар деле турат. Анан аны эми комиссия түзүп туруп бир-эки күндө жыйынтыгын карайбыз. Эгерде эми ал жерде күнөөлүү деп булар айтып атат, күнөөсүз деп тияк айтып атат. Анан ага точный бааны ошол укук органдары мындай аныктама бербесе, биз андай бирөөнү күнөөлүү деп таба албай атабыз азырынча. Бактыбек Күнөч, сизге канча жолу кайрылышкан мектеп жамааты? Мектеп жамааты официалдуу түрдө бир да жолу кайрылган жок. Ооз эки кайрылышты, кечээ күнү келишти, официалдуу кайрылып. Атак ага чейин мен өткөндө айткам, мага депутатка эме туура ал жергиликтүү элдин шайлаганы. Бирок жетекчи катары мага кайрылбайт билеңиз. Биз ушинтип чечтик, депутатка кайрылабыз дешти. Эми кайрылса депутат аны териштиргенге полномочиясы барбы жокпу эми өзү билсин, бирок мага официалдуу түрдө кайрылсаңар болмок деп айткам да, кайрылган жок. Сизге агай суроо. Эмне үчүн ГКМБга булар арыз жазгандан кийин Гаранодон анан башка мектептин мугалимдери арыз жазган 13 мугалимдин үстүнөн контролдоп барып текшерүүлөрдү баштайт үстүнөн. Арыз жазган. Эмне үчүн? Андай башка мектептин мугалимдери булардын мектебин текшере албайт? Арыз жазып, ГКМБга арыз жазгандан бери күн көргөзбөй калыптыр мугалимдерге. Гарано. Келиңиздер мындай калыстыкты айтып сүйлөшөлүк, Ким көргөзбөй деп айткыла, айтсын мага. Күндү ким көргөзбөй атыптыр. Мына кайра баса белгилеп айтып коюңуздар анда. Ким тарап, кимдер барды мектепке? Эми ал күнү болсо андан бир күн мурун бул Самат Жумагулович келип кеткен экен. Келип ал ошол жерден эки мугалимди баса белгилеп, орус тил сабагынан берген мугалимди андан тышкары мени. Менин сабагым негизи 5-6 саат болчу. Мени эмнегедир сен эмне үчүн саат бир 2 саатка же 1 саатка кирбейсиң деп мага эмнегедир жөн эле туруп эле мага кыйкырып калды. Мен унчукпай отуруп бердим. Ошондо 7 мугалимден келген турган комиссия келген экен да, келип эле текшерип киришти болгон эмесин баарын эртеси күнү. Түп-түз эле жерден келип эле бизди текшерип баштадыңар. Биз именно заявление жазгандарды текшерип баштадыңарбы? Бизге мындай басым, кысым болбойт деп айтпаңар эле. Десек эле бизди атайын жиберди, биз эчтекени билбей эле келдик деп ошенде жанагы айыл жергесинен келген мугалимдер айтты. Бизге эчтекени түшүндүрүп берген жок, бизди баргыла текшергиле дегенден эле келдик деди. Кандай түшүнөбүз агай? Так, аны мондай эле түшүнөбүз. Аны азыр бул жерге бизде жылдык план, анан жылдык пландын ичинде айлык план бар.
Анан айлык план деген мына быйылкы билим берүү бөлүмүнүн февраль айындагы планы. Февраль айында каралат. Октябрь, декабрь айындагы Чүй Токмок билим берүүнүн кеңешинин чечимдеринин аткарылышы. Ладно. Олимпиаданын жыйынтыгы экинчи этабы. Олимпиада деген биздин основной кыла турган ишибиз. Калыгул мектебинин мугалимдери баары тең жакшы билет. Былтыркы орто боюнча жакшы билишет. Мына могу жерде мен как раз өткөндө эле неме бердим, отчет бердим. Эми алыс кетпей Олимпиаданы алалык. Эмне үчүн бул мектепке бардык? Эмне үчүн бул мектепке бардык? Барган адамдарыңызды ким жиберип атат? Мен жиберип атам. Себеби? Себебин сурайсызбы? Эмне себептен деп? Себеби мындай. Мына Оңолбаев мектеби. Билим сапаты Чүй Токмок боюнча 31-32% болсо, булардыкы Калыгул мектеби 28%. Мамлекет тарабынан 70 миллиондон ашык сомго мектеп салынып берди. Өкмөт тарабынан эбегейсиз акыркы жылдары билим берүүгө көңүл бурулуп атат. Элдикиндей болгон 45-48ден 50ден бала отурбайт. Классында 15ден 20дан бала отурат. Бирок билим сапаты эмне үчүн мындай? Биз эмне үчүн карабашыбыз керек экен? Карайбыз. Олимпиада боюнча мына райондо сапатын текшерген бардыңыздарбы? Билим сапаты боюнча деп атпаймынбы? Анан Олимпиада боюнча жиберген кишилериңизге түшүндүрүп койбопсуздарбы? Түшүндүрүп койгонбуз. Ким айтты түшүндүрүп койгон жок? Ал жерде мындай болот. Бизде мен өзүм тарыхчы мугалиммин. Сиз математиксиз. Сиз барып англис тилин текшере албайсыз да. Англис тили билген киши текшериш керек. Ошон үчүн жакшы биздин метод бирикменин жетекчилери бар. Ошол барып анализди берип, биздин барганда максат деген текшерүү эмес. Барганда биринчи метод жардам берип. Сиздин орун басарыңыз сиз барып аларга мугалимдерге мынтип айтыпсыздар. Силерди мындан кийин текшерүү болот. Жылдык текшерүүлөр болот. Силер арыз жазганды билсеңер эми буягын көргөзөбүз силерге деп басым кылып атышты. Эмнеге андай кылып атасыз? Так, буларды мен өзлөрүнө деле айткам. Силердин мектепти контролго коебуз деп. Бул арызга чейин деле себеби мынакей караңыз. 8-9 класстарда Олимпиада өтөт. Билим сапатын текшерүү. Калыгул мектебине мына карасаңыз, мынакей. Элде тоюс мынакей мына жерде турат. Калыгул мектебине мына мугалимдер турат, калпайт турат. Бир да орун чыккан жок. Бир орун. Кача 3-чү орун. Мен 1-2 сурабайм. 3-чү орун чыкпайт. Былтыр ОРТ тапшырдык. Эми основной биздин балалардын келечеги ОРТ. Мына Алтын тамга 24 быйылкы. Бир бала жок. Макул. Анан контролдошуң керекпи? Отура беришиң керек. Сиз контролдошуңуз керек. Эми сизге суроо. Бакыт Төлөгөнович, ал жерде мугалимдер ал жакта техничка болуп калыптыр да. Сиз азыр талап кылып аткан билимди алар бере албастан техничканын ордунда жанагы сырттагы завхоздун иштерин, эшиктеги иштерди, тазалык иштерин кылып калгандыктан сиз айткан билим чыкпай атат экен көрсө. Ошол жерде канча техничка иштейт билесизби? Мен билгенде могу 4 иштейт. 4 иштейт. Себеби булар мурунку мектепте башка болчу. Качан директор болуп бул жакка жетекчи болуп келдиңиз? 1 жыл. 1 жыл. 1 жылдан бери билдиңизби ошол мектепте канча кадр ошол жерде иштерин 1 жылдан бери төртөө иштейби? Функционалдык милдеттер директори мындай да, директорду биз министерство аркылуу конкурс аркылуу алабыз. А калган тех персоналдарды, мугалимдерди, ички кадрдын баарын директор кетирет. Бирок директор биздин район боюнча канча техничка бүгүнкү күндө ошол жерде иштеп атат азыр? Калыгулданбы? Калыгул мектебинен могу арыз түшкөндөн кийин сурадым. Ага чейин бизде 700-800 район боюнча 800 тех персонал бар. Ар бир директор өзүнүн функционалдык милдеттерин билет. Эмне кылыш керек экен, жооп бериш керек экен. Президенттин жарлыгы бар. Эгерде мындай мыйзам иши болсо, биз эми кол койгон. Баары жооп берет. Суроого эле так жооп берип. Так эле жооп берип атам. Канча техничка иштейт? Азыр мен билгенден 4 иштейт. Бүгүнкү күндө. Менин маалыматым боюнча. Бирок точно аны табелден карасаңыз көрүнөт да. Сиз могу маалыматка, анан могундай кагаздар тууралап эле мындай убактыңыз көп кетип калат экен. Эми сизге сунушта бир барып өз көзүңүз менен чын эле ошончо адам иштейби экен, иштебейби экен бир көрүп койсоңуз акча болбойбу? Акча болбойт, барып карайбыз сөзсүз түрдө. Ошону бир карап коюңуз анда. Анткени сиз азыр талап кылып аткан билимдин сапатына түздөн-түз таасир этип турган ушул моменттерде. Билим сапатын булар эмнеден кетирип атат? Билим сапатын булар директор конкретно жумуш бербейт, буларга тапшырманы туура койбойт. Анан булардын убактысынын баары жанакынтип арыз жазып, тияка чуракка, бияка чуракка Бактыбек Төлөгөнович, бүгүнкү күндө ал мектептин ошол мурдакы директор канча тууганын киргизип, мамлекеттик бюджеттин акчасын өз чөнтөгүнө кымырып келгендигин билесизби? Билбейм. Себеби дагы бир жолу айтып атпаймынбы? Тех персоналды, мугалимди кабыл алыш, кетириш директордун милдети. Ар бир директорго функционалдык милдеттери тааныштырылган. Жарлык менен мен даже азыр даже можеде бар мынакей, можеде. Сизди министр отурат да, бүт билет.
Токмоктогу билимдин сапатын өнүктүрүп атат. Бул жакта ушундай бүт баарысын контролдоп атат, координация кылып атат деп министр ошентип отурса керек азыр. Отурса керек. Анан биз да ошол актайлда отурабыз. Анан эми 700 Анда сизге айтып берсе угасызбы? Канча Айтып берсе иштерин? Сөзсүз угабыз. Сөзсүз угабыз. Анда сиз өзүнө дагы бир баса белгилеп айтып коюңуз. Жанагы өлүк жандар боюнча канча киши бүгүнкү күндө мамлекеттин акчасын кымырып, мурдакы директор айлык акыларын жеп келгендигин. Бизде 4 техничка болгон болсо, эки эле техничка иштечү, эки техничканыкын алып келген Жолдошбекова Наргиза. Эки охранник деген Исабекова Лилия Назарбековна алып келген, Жолдошу иштечү экен. Ошондой эле бир дворник деген алып келген экен. Биз дворник эшикти тазалап жүрүп, дворник алалы деген кезде Наргиз эже дворник чыкпай атат дечи. Анан биз бул жактарга жаңы көчүп келиптир, Наргиз эже албайлыбы десек, жок, иштейм деген киши өзү келет дечи. Ошо менен дворник да жок жүрдүк да биз. Эми мен сизге бир суроо берейин. Мага ушунун баарын эмне үчүн айткан жоксуңар? Как жетекчи катары, билим берүү бөлүмүнүн башчысы катары мага келип бирөөс айтпайт белеңиз, как завуч катары. Сиз айтса, булардын үстүнөн кайра бүгүнкү күндө 13 мугалимге проверканы катуу жүргүзүп, катуу билимдерин текшертип атпызбы го? Катуу эмес, ал мыйзам чегинде не только булар эмес, бүт мектепке карайбыз биз. Агай, эми бул жерден мындай коом да көрүп атат, эл да баалап атат. Анан арызды сизге берсе, кайсы арызды? Арыз бердиби сизге? Ким? Мектеп тараптан келдиби? Берген жок деп атам арыз. Арыз келген дагы жок жок айтам. Мына айтсын, бердиңер белем мага? Келген жок. Берген эмес да булар. Дагы жок айтылам, берген эмес да. Мына айтсын, мына кайтып. Елена Абаскановна ошо биздин башчыбыз Бакыт Төлөгөнович айрылып атпайбы? Арыз жазыпчы. Ушундай адамдар иштейт депчи. Бакыт Төлөгөнович, сиз азыр бул жерде мындай актангансып атасыз. Жок, актанбайм. Елена Абаскановна деген бар беле? Мурунку завуч ооба. Сизге кайрылды беле? Кайрылган. Сиз эмнени айтып атасыз анан? Неге бул ар бири келип сизге бирден кайрылып чыгыш керек? Коллектив айтып атпайбыз, коллектив кайрылды беле деп атпайсызбы? Жок. Коллектив кайрылган эмес, Елена кайрылган. Елена кайрылды. Ошол фактыларды айтты беле? Мындай да, Елена кайрылган, Елена өзүнүн жобун алган. Жок. Мен сизге так суроо берип атам. Мектептеги ошол өлүк жандар, ошол жактагы кылмыштуу аракеттер боюнча сизге кайрылды беле? Кылмыштуу аракеттер бар деп булар да айта албайт, мен да айта албайм, сиз да айта албайсыз. Аны аныктачу органдар бар, аныктачу органга беребиз, ошолор аныктап айтат. Кылмыштуу аракеттердин белгилери бар экен деп туруп маалымат берди беле сизге? Еленабы? Берген, анан директорду мен сизге бербедимби? Арыздын жоопторун бербедимби? Елена өзү кат түрүндө кайрылган, кат түрүндө жообун алган. Эми биз анын катын азыр көрөбүз. Бирок сиз азыр мына ушунча элди, мына адамдарды жалганчы кылып, бир да кишиден кайрылуу түшкөн жок. Эмне үчүн мага кайрылбадыңар? Мага кайрылсаңар эле мен чечип коет элем деп атпайсызбы? Эми мындай да, сизди кыргыз элинин баары тааныйт. Сөздү бурмалабай, түстү. Жок, сиз сиздикин так эле сурап атпайм. Атайын кылып мындай провокация кылып атасызбы? Атайын провокация кылып атасызбы? Жок, бул жерде провокация жок. Баары билет. Сиздин азыркы актанып аткандыгыңызга мен актанбайм. Булардан бир тыйын алганда эмесмин, мыйзамдуулукту мен да талап кылып атам. Азыр тыйынга келебиз, агай, булардан мыйзамдуулукту мен өзүм талап кылып атам. Жок, талап кылсаңыз сизге буга чейинки завуч келип, ушул адамдардын көйгөйүн, ошол жердеги мектептеги азыркы мамлекеттин бюджетинен акчаны уурдап жүргөн адамдын фактыларын тууралуу маалымат берсе. Ушул адамдардын көйгөйүн завуч кайрылган, завуч жообун алган. Көрсөтүңүзчү. Не деп жообун алды? Мына мону караңыз. Не деп чыгарып бердиңиз? Мына бул деген 24-жылы 15-январда чыгарган. Бул именно ушул мыйзам бузуулар, могу мыйзамдарды карабагандар, муну тартпайсызбы аякты көрсөтпөйсүзбү? Анын сүрөтүн көрсөтүп коесуз. Анан мына ошол кезде директор кол койгон. Ким эле фамилиясы агыстын? Жок. Так, Калыгулда. Мына Жолдош. Так, мына өзү кол коюп атат, өзү таанышып атат. Мыйзам бузуу болсо башың менен жооп бересиң деп мына мондай кол коюлган. Бул ар бир жылы келет. Ар бир жылы кол. Жок, сизге фактыны берди да. Фактыны берди. Анан директору, мурунку директору. Мону сүрөткө тартып алайынчы. Пожалуйста, тартып алыңыз. Биздин арызды алсаң, ичинде жана арыздар бар да, эмне фактылар боюнча. Эми мындай кылабыз.
Ал жолун алган жолу өткөндө кимде жүрбөдү эле? Депутаттар жүрбөдү, өкмөт балдарында жүрбөдү. Азыр не деп чечим чыгарып бердиңиз? Кайсы чечимди? Onu etkizip turup berip atат. Ne факторлар болгон. Елена Абаскановна арыз жазып атат мына. Могу арыз экен? Кимге? Кимге жазып атат? Бул жол. Сиздер жооп берип атасыздар аларга. Мен жооп берип атам. Ошол жерде жолу жазылып турат да. Бул жерде бул мыйзамдуу иш болушуна мен кызыктармын. Кызыктар болсоңуз анда сиз маалыматты окуй, маалымат жок болчу менде деп атпайсызбы? Маалымат жок. Берсеңер эле мен карамакмын деп атпайсызбы? Байда карап сүйлөңүзчү. Маалымат жок болчу мен сизге биринчи сүйлөп Жок, кайрылбады го деп атпайсызбы? Коллектив мына айтсын кайрылса. Кимге кайрылдыңар эле? Жок, коллективдин кайрылуусу сизге эмне кызыгы бар? Сизге маалымат келип атпайбы? Фактыны мына маалымат менен мен жооп берип атпаймынбы? Сиз мектеп берип атат. Берип атпаймынбы жоопту маалымат менен? Не кылып маалымат берип атасыз ошону? Окуңуз ал кыйдан, колуңузда турбайбы? Бүт маалымат бар экен бул жерде. Саматсызбы? Буякка отуруңуз. Кат берсин, эмне? Мына Елена Абаскановна сиз, Келиңиз отуруңуз. Азыр бул жакта бул арызды сизге даттантырсыз. Жогорудагы мектеп боюнча эмнелерди белгилеп айттыңыз эле? Аты жөнүм Абасканова Елена Темирбековна. Көп жылдан бери ушул мектепте иштегениме 13 жыл болду, 13 жылдан бери иштейм. Ушу мен телефончукка кайрылган себебим ошо мектептеги мындай калыстыктын жоктугу, жана иш алып барууга мүмкүн эместиги жөнүндө, жана ошо кокустан мага колума тийип калды. Бул жерде жанакындай иштебеген адамдар иштегендиги тууралуу маалымат алдым. Анан ошонун негизинде арыз жазылды да. Могу жерде жазып атасыз. Нелерди белгилеп жазып атасыз? Бул жерде ошо жанакы Исабекова Лилия Назарбековна бул мектепте биз келгенде, мен бул мектепке келгенден бери директор болуп иштеген. Ал эми мен болсо бул мектепте 2018 жылдан баштап окуу бөлүм башчысы болуп иштеп келгем. Ал эми 2022 жылы ушул кимдин Лилия Назарбековнанын сунушу менен мектеп директору болуп дайындалгам. Ошо анан ошо мектепке директор болуп иштегенде иштебеген адамдардын иштеп жаткандыгын билдим. Анан айттым, мен директорго кайрылдым, бул иштебеген адамдарды иштен бошотуу керек экендигин. Бирок ал ошол мен айткан сунушума такыр макул болгон жок. Макул болбой, мен бул мектепти мен салдыргам, жаңы мектепкен көрдүңүздөр да. Жок, мында жылдын аягына чейин ошол штаттарды алышым керек деп болбой эле алып жүрдү да. Ана мен уволить эттим, 3 иштебеген адамды. Ошондон кийин анын ортобузда башталды да. Түшүнбөстүктөр болду. Азыр иштейсизби? Азыр мен бул мектепте иштебейм. Бул Токмоктогу мектепке которулуп кеттим. Эмнеге кетип калдың? Кетип калган себеби ошо уялбагандан өзүң уял дегендей, бул адам иши кылып, даже иштеп жүргөн, канча жылдан бери иштеп жүргөн коллективде мугалимдер да мага тескери настроить этип, мындай иштөөгө, сүйлөшүүгө мүмкүн болбой калды да. Анан ошон үчүн мен жумуш чыгып калды, анан которулуп кеткенге туура келди. Канчасында кеттиңиз? Мен бияка такыр кеткен, негизи мен былтыркы окуу жылынан баштап бул мектепте иштеп жүргөм, азыркы Токмокто чысайык болуп иштеп жүргөм да, анан бияктан жумуш чыгып калып, анан полный которулуп кеткем. 2023 жылы кетип сиз эмне кылдыңыз? Ошонан бул мен кеткен күндө дагы ар кандай сөздөрдү айтып, мага күнөөлөрдү коюп баштады. Мурун эле ошондой иштерди кылган, анан мен чыны менен өзүмдүн актыгымды далилдегим келди да бул жерде. Ошол анан жанакы мага иштебей жүргөн адам, мага бирок ошол мурун эле суроо болчу да. Мен бул мектеп ачылгандан бери мен иштеп жүргөндө эле, мисалы, момунча адам иштеп жатса, эмне үчүн азыркы учурда кайра эле ошол адамдар иштеп жатат деген. Анан ошол маалыматтар мен колума тийди дагы, анан ошо чын эле мен ал жерде мени күнөөлөп, бул директор болуп ушунча ишти жеди деген сөздөрдү айтып мени күнөөлөдү да, болбогон жерденчи.
Анан мен актыгымды далилдеш үчүн эле мен ушул ишке бардым. Не кылдыңыз? Канчасында Арыз келип жаздым. бул арызды? Бул арызды жазганыма январь айында 19 болуш керек. Январь болуш керек эле. Жазыпсыз. Ошол фактыларды коюп жазып атасыз. Фактыларды жана кимге жазып атасыз? Бакыт Төлөгөнчүккө жазгам, кайрылгам. Ошо. Бакыт Төлөгөнчүк не деди? Бакыт Төлөгөнчүк ошо, бирок Бакыт Төлөгөнчүккө ошол тиги кайра сурак алганда ошол мектеп директору чын эле булар иштеп жатат деген немени берген, доказательный базаларын, алардын документтерин бардыгын берген. А Бакыт Төлөгөнчүк ошо чын эле ошол иштеп жатыптыр деп мага ошол жоопту берди да. Анан Ошол андан кийин мектеп ичинде ар кандай ызычуулар пайда болду. Жана антип техничка арызын жазды. Ошондон кийин мен мындай деле андан ары чечим чыгып ушуну эле токтойт деген ойдо болчубуз, бирок жана антип коркутуулар болду. Ошондон кийин коллектив көтөрүлдү. Анан мен кошулбай койгонго мен арган болгон жок, анткени мен дагы туура чечимди күтүп жаткан болчумун да. Сиз өзүңүз берипсиз, тастыктапсыз. Бул айткан кишилер жалган айтпаптыр, чын экен депсиз. Не болду андан кийин? Мен тастыктаган жокмун, директор тастыктап, директор өзүнүн түшүнүк катын алып келди. Ошо иштеп атат деп ошолордун приказдарын, буйруктарын копиясын алып келди. Мен бул ишке копиясын да бергем, көрсөткөм. Андай болушу мүмкүн эмес. Мен мектепке өзүм да баргам. Анан могу жерде Дүйсөбаева деп аткан, Дүйсөбаева да билебир өзү жанакынын фамилиясын бирөө. Бул киши өзү директор болуп иштеген. Ошол Дүйсөбаева мына бул киши өзү директор болгон кезде деле фамилиясы жүрөт, мынакей мына. Мына Абасканында жүрөт. Жок эмес, сиз жок карабайсызбы? Укпайсызбы? Мен суроо берсем эле проверь эткенсиз. Мына өзү отурат, директор отурат. Бул киши дагы завуч болчу. Негизи биздин мына завуч отураткан табелге завуч жооп берет. Техперсоналдардын табелине завхоз жооп берет. Бакыт Төлөгөнүч. Анан бул кишини актаган жокпуз. Жок, уксаңыз, эми укпайсызбы? Мына бул киши завуч болуп жүргөн. Эгерде завуч болуп жүрө турган болсо, ошонун баарын билсе, ошону эмне үчүн айтпайт? Мындан 10 жыл мурун өзү айтып атат, 10 жылдан бери жүрөт деп. 5 жыл деп коелу, мейли 5 жыл. 5 жыл мурун завуч болуп жүрсө, анда сурагам, өзү суроо бергем. Анан бул киши айткан, мага эч жака көрсөтчү эмес, табелдин баарын директор түзчү, мен жөн эле кол коюп койчумун дейт. Жөн эле кол койгондо биз мугалимбиз да, караш керек болчу. Эми ага деле макул, директор көрсөтпөптүр. Даже бул киши эмес, башка бирөө кол коюптур. Өзү 6 ай директор болгондо. Ошо өзү директор болгондо табелге эмне үчүн коштуңуз? Мына сизге мындай маалымат үчүн берип коем. Мына өзү директор болуп турат. Лилия жок болчу кезде. Азыр жооп берсинчи. Азыр болду. Жок, муну аныкталгандыгын сиз эмне кылып, жыйынтыгы эмне болду? Жыйынтыгы мен сизге дабы жалгай атпаймынбы? Директордун түшүнүк каты турат. Иштеп атат деген приказы турат. Жанакы кароолчусу жок деп аткан тиги ким эле Лилиянын көзүнүн аты? Фамилиясы Абдыкожоев. Абдыкожоев иштеп жүрөт ошол жерде. Өзүн барган келгенде көрүп атабыз да. Тем более респект Абдыкожоевду мен тааныйм. Мунун жалган экен, мына директор айтып атат деп, мына жооп бердим. Мына өзүнүн көзүн айткан. Эгер макул болсоң, калган жаңа кайрыл. Мен мыйзам чегинде ушундай экен. Мыйзам чеги кандай өзү? Моундай кылмыш аныкталып атса, сиз эмне кылышыңыз керек эле? Кылмышты аныктайт, аныктабайт, аны териштирүү органдары бар да. Мамлекеттик бюджеттен, мамлекеттин акчасын иштебеген адамдар алышы бул мыйзамбы? Мыйзамсыз. Мыйзамсыз. Жооп бериш керек ошого. Мыйзам бузуп атабы? Мыйзам бузган деп мен айта албайм. Аны муну кылсам мыйзам бузулабы? Эгерде ушунусу чын болсо. Жетөөсү иштейт, бешөөсү иштебейт деп булар айтып атат. Жетөөсү иштейт экен, андан кийин буйруктары менен дагы бешөө да бар экен деп такталып атат, мен берип атам. Ооба. Ошондо аныкталып атабы? Ал жакта иштебеген адамдар иштеп атат деп аныкталып атат. Иштеп атат деп аныкталып атат. Себеби буйруктарын көрсөтүп атат. Директор мага кол кат алып келип берет. Кол кат эмес, печать менен моундай официалдуу турда кат берип атат. Печать менен алып кел деп сиз жиберген жанагы ушул турбайбы, кагазың болбойт, сен печать менен алып кел деп жибердим деген. Жок, ал кийинки боюнча, аны кечөөгү иш. Кечөөгү мурунку менен кийинкини алмаштырып атасыз. Бул жерде мындай биз ал буйруктарды алып келип атпайбы кечөөгүнө? Биз мындай күмөн санап атабыз. Кагаздарды абдан даярдапсыздар. Кагаздар абдан даярдалып, эми ал сиздин оюңузда. Биз ал эми муга даярданганга убактыбыз да жок. Ошондо сиздер жалган айтып атасыздарбы? Бул жакта иштейт турбайбы? Эмнеге жалган айтасыздар? Жооп берет. Мындайда директор Жолдошбекова Наргиз эже Төлөгөнүчкө булар иштейт деп туруп паспорттарын кылып, документ менен мынтип чыкытып алып келип берип атышат да.
Төлөгөнүч уже ишенип калды иштейт экен депчи. Анан Иленженин арызынан кийин ушундай результат болгондон кийин уже Гаранов ошо иштейт экен деп ишенип калгандан кийин биз анан айылдык депутатка кайрылдык да ошонун негизиндечи. Мына урматтуу билим берүү министрлиги, силердин Токмок шаарындагы билим берүү башкармалыгыңар иштейт деп бекитип, ал директордун колундагы кагаздарга ишенип, анан иштебей аткан адамды бул жакта коллектив иштебейт, биз ошол жерде күндө ошол жердебиз биз. Ал жерде ал адамдар жок адамдарга айлык чыгарып жүрөт деп бир эмес бир нече жолу маалымат берсе дагы монтип иштейт экен деп камсыздоо берип сиз турсуз да. Эми иш менен кийинки ишти анан өзүңүзгө ыңгайлуу кылып эле каалаган жерде мындай бурмалап билим берүү министрлигине кайрылып кое бербеңиздер. Мен сизге дагы бир жолу официалдуу түрдө айтам. Мыйзам бузулушуна мен да каршымын. Мыйзам бузгандар мыйзам чегинде жооп берет. Сиз мен официалдуу түрдө айтам. Бакыт Төлөгөнүч, монда арыз түшкөндө ушул кишилер тирүү бекен, ошол жерде бар бекен деп бир жолу жолугуп жок дегенде. Чакырчы муну арыз жазылып аткан кишилердин баарысына көзүм көрсүн. Алып келчи, мен сүйлөшөйүн деп чакырсаңыз боло беле? Болчу. Мен чакырта алган жокмун, ачык айтыш керек. Мен бирөөнү чакырткам, даже чакыртпай эле мен барып эле жолуккам. Жана Абдыкожоев деген фамилия бар болчу. Абдыкожоевду мен өзүм көргөм, иштейт экен. Анан калгандарын кагаз түрүндө приказын, даже паспорттун копияларын мен бергем, мына отурат. Эмнеге арыз жазып атса, иштебейт деп. Ал колундагы кагазды алып келип берип коюп атса, сиз бул жерде эгерде ошого жашырууга эме кылган жоксузбу? Жашырууга жатып калбайбы? Жашырууга жатып калбайт. Кылмыш аракеттери жатып калбайт. Булардан менин кызыкчылыгым жок. Өкмөттүн, мамлекеттин акчасы үнөмдүү пайдаланышына, мыйзамсыз жака кетип калбашына мен да кызыктармын. Ал киши жооп берет. Азыр жанагы жерде бирөөңүздөр айтпадыңыздарбы ошол жакта? Ошол жактагы бөлүнүп аткан, иштеп аткан адамдардын айлыктарын бул жак менен бөлүшөт экен деп кимиңиздер айттыңыздар? Азыркы директор иштей албайт, себеби дегенде мен ошондой акчалардан Гарановго да бөлүшүп турчумун деп айтыптыр да. Ким айтып атат аны? Назарбековна мурунку директор айтып атат. Азыр бул директор антип акча бербесе Гарановго иштей албайт, дальше иштей албайт деп айтыптыр да. Ошондо честный иштеген адамдар дальше иштей албайт экен да. Бул жерде мындай болуп атат да. Лилия Назарбековна аяктан кеткенден кийин ошо ойдон тынчып отуруп калбай, ал өзүнүн саясатын кайра жүргүзүп атат да. Мен баары бир барам бул мектепке директор болуп. Менде эч ким иштей албайт айырга. Мен ошол мектепке эмгегим кеткен дегендей кылып, ал мектепке эмгегибиз турган рядовой мугалимдердин баарыбыздыкы кетти. Ошонун фундаментинен башталган турганга чейин кетти да. Анан бу жерде да бир маселе болуп атат да. Мына тарификация деп атпайбы? Бул тарификацияда именно ушу мертвый душтар бар да. И архивде турган эмени ключ эки эле адамда бар. Охранникте, ошол Лилия Назарбековнанын күйөөсүндө, андан тышкары директорде болот. Өзү кароолчу болуп туруп, архивдин ичине кирип, архивди талкалап, ошол жактан өзүнө тиешелүү баягы мурдакы тарификациядан өтүп калган нерселердин баардыгын алып койгону бу жерде даана эле маалымат болуп турат да бизгечи. Бу жерде жаап жашыруу даана эле болуп атат. Андан кийин ГКМ текшерип аткандан кийинби? Андан кийин мына жакынкы арада бир 3-4 күн өттү ашып кетсечи. Ал жөнүндө дагы бул Бакыт Төлөгөнчкө кабарды кечөөнү беришиптир. Ал жөнүндө дагы эч ким эчтекени айткысы да келбейт эмнегедирчи. Бу жерде арыз жазган адамдар эчтекени жебей, ичпей туруп биз күнөөлүү болуп атабыз да бу жердечи. Жеген ичкендер болсо жыргап ар кайсы жерде иштеп жүрөт. Өздөрүнүн саясатын жүргүзүп. Түшүнүктүү. Сиздин директоруңуз келет азыркы мурдагы директоруңуз? Жана сиздин көзүнчө сүйлөшпөдүкпү? Келет да. Машина келсе келем деди. Сиз могу жерде айтып атпайсызбы? Бул жактын арызына жооп берип атпайсызбы? Мына документтери бар экен, 7 киши иштейт экен, 5 техникалык кызматкер маалымат боюнча баары аныкталды, иштейт экен, кагаздарын көрдүк деп жооп берипсиз. Жооп берипсиз. Ушул боюнча даттанууну укук коргоо органдарына неге берген жоксуз? Эмнеге укук коргоо органдарына берем? Эмнеге беришим керек? Неге бербейсиз? Мондай фактылар. Себеби бул жерде мына директордун матып турат. Мына бул жерде буйруктарды мен өзүнө да бергем. Мына олар иштейт деп мына мону кааласаңыз чарып да берем. Мына бул жерде жана жазган кишилердин баарын жазып атат. Анан ар бир кызматкер өз кызматтарын аткарып жатышат. Ар бир кызматкер колуна кандай дейсиз? Сиз азыр могу жердечи ар бирин директор берип атат да, директордун сөзүнө ишенип атасыздар.
сөзүн эмес, официалдуу түрдө кербүү печат менен берип атат. Анан моундай кылып Жок, официалдуу түрдө печат менен берип аткандыгы бул директор сиздин колуңуздагы кызматкер да. Анан мына ар бир өзүңүздүн адам бул директор. Өзүңүз эмес, бул конкурс менен келген. Мага баары тең өзүмдүк. Жок. Ошол билим берүү кызматкерлери сизге баш ийет ага. Эми сиз директор берген катка ишенип отуруп калыпсыз да ошондо. Анан директор эмне үчүн түшүнбөшүбүз керек? Директор боюнча фактыларды берип атса. Муура эмес, туура эмес берген маалымат болсо, ошондо жалган, бунуку жалган экендигин кантип далилдедиңиз? Тиги директордун берген кагазы менен. Ооба. Сизде ыйгарым укук барбы? Ошол ар бирин директорго жазган жок арызды, сизге жазып атат арызды. Арызды сизге жазып атат бул жак. Сиз директордон маалыматты алып туруп, кайра буга жооп берип коюп атасыз. Чын эле директордуки туура экен деп. Эми официалдуу түрдө турат да кат. Эми сиздин ыйгарым укук жетеби? Директордун бул киши сизге арыз жазып атса, сизде андай ар бир кишини чын эле иштейт, чын эле иштебейт, чын эле тирүү, чын эле өлүк экендигин аныктоого сиздин ыйгарым укук жетеби же жетпейби? Жетет, эмне үчүн жетпейт? Жеткен үчүн буйруктарды алдым. Барып могу жерде иштегендер менен. Жок, биз буйрук сураган жокпуз. Могу адамдар иштейт. Могу адамдар иштебейт деп берип атат. Кароолчу деген түн ичинде келет, күндүз келет, анын графиги бар. Бизде 700-800 токмокто ошкондо 1,5 миң тех персонал бар. 1,5 миң тех персоналдын баарын тааныбайм мен. Фамилияларын билем. Жок, бул жакта арыз жазып атпайбы? Мынча эле киши иштеп атат деп. Мен айтып атпайм, ошо барганда могу арызда жүргөн, бирөөнү көрдүм ошол жерден. Анан директордон сурадым, мен даже мектепке баргам. Эмнеге сиз бирөөнү эле көрөсүз? Бирөөсүн көрүп эле чечим чыгарып койдуңуз? Балким башкасы жок. Калгандарынын кагаздары турат да, баарыныкы турат. Просто мен көрдүм. Кагазда болушу мүмкүн, бирок фактически ал жерде жок болушу мүмкүн. Арыздын ээси мынакей отуруп атпайбы? Арыздын ээсине айткан, макул болбосоң. Бул арыздын аягына дагы жазылып жүрөт. Эгерде мен сиз мага мындай туура жооп бербесеңиз, мен жогору жактарга кайрылам. Мен айткам, жогору жакка да кайрыл. Бакыт Төлөгөнүч, укук коргоо органдарына да кайрыл. Ал сенин укугуң. Сизге арыз түшкөндөн кийин сиз мындай калыс жүрүшүн, адилеттүү саясат жүрүшүн жүргүзүү сиздин түздөн түз милдетиңиз. Ооба. Сиз эми бир тараптуу директордун берген кагазына ишенип, бул жакты жалганчыга чыгарып коюп турсуз. Эми ушул боюнча эртең бул иш бул боюнча калбайт. Ооба. Дыкаттык менен текшерүүлөр болот. Сөзсүз түрдө. Сиз уят болуп калбайсызбы коомчулукка? Уят болуп калбайм. Кудай сактасын. Потому что айтып атпайбы азыр тиги Гароно бөлүшөт. Укпайсызбы? Жанагы кайненеси ким эле? Тигил бул Гароно алып турат экен деп атпайсызбы? Уксаңыз, ким завуч атын эле? Гароного акча берип турат экен деп атпайсызбы? Ушул сөзүңүздү дагы тастыктап бересиз. Мен кимден алып турмун, кандай алып турмун? Сизге директорлор айтыптыр. Сиздин директорлор айткан киши жооп берсин. Жооп берет. Потому что мен 100 эмес 200% берем, гарантия берем. Мен биякта 20 жыл болду иштегениме. Жетекчи катары 1 эле жыл болду. 1 жылда мен келгенден биринчи күндөн баштап талабым ошол мыйзамдуулук. Бирөөнүн акчасы чогултпагыла, бирөөнүн тыйын бербегиле деген сөз. Жок, эч көрүнбөйт атандыңыз. Чын айтайынбы, састаран келген киши катары биз могу коомчулуктун коллективдин маалыматтарын алып келип, муну сиздин сөзүңүз менен ишиңиз таптакыр башкача көрүнөт экен агай. Ишиңизди карабайсызбы? Азыр могу жерде директордун кайненеси ал жерде ким? Оломкадырова Айгүл дейт. Жок, мамасы, өзүнүн мамасы. Кана? Гүлбарабы. Директордун кайненеси Айгүл. Ошону айтып атпаймынбы? Успасы бул техничка. Директордун өзүнүн апасы ал жерде техничка экен. Анан көрдүңүзбү? Мыйзамда барбы директордун апасы техничка болбош керек деген? Жок. Же болбосо мен мыйзамды тааныбайм да мен аны. Сиз мисалы өзүңүздүн апаңызды азыр бул жака техничка кылып коебузбу негизи? Эми турмуш ошого алып келсе, же болбосо мен чын эле тааныбайм. Чын эле билбейм. Билбеген нерсе билбейм деп айтышым. Тааныбасаңыз, муну адамдар тааныйт ошол жерде. Сиз бул жерде иштесеңиз, алар ал жерде күнү түн иштейт ошол жерде. Эмне үчүн ушул кишилердин бир эле киши эмес, мына 13 киши коллектив жапатырмак ыйлап баарысы көз жаш менен чындыкты айтып атышат. Сиз бул жерде баарыңар жалганчы экенсиңер, директордуку туура экен. Мына кагаздары деп бизге кагазды көрсөтүп атасыз. Бирок Оломкадырова Айгүл ошол жерде техничка болуп иштейт экен. Ал жердеги техничка эки эле техничка ыйлап отурат көз жашын. Биздин акыбызды жеп атат могу Гароно баш болгон директорлор деп атат. Эми ошол техничкалардан сурадык. Канча иштейсиңер десек, экөөсү 15 жылдан бери иштейт экен ошол жерде. Муну директордун апасын алар тааныбайт экен, көрбөптүр. Ал кимдин апасы бул? Ал жер
Бул андан кийин келди бул. Айгиза деген директор болгондо бир жыл болду бул поликлиникада. Мына жок, ошол директордун апасы ошол жерде техничка кылып жазып койгондугун факты кылып айтып атса, эмне үчүн сиз чакырып ошолордон ар бири менен Ал жана биринчи жазган арызда жок болчу да бул. Же бар беле? Улам Кадырова деген барбы? Эми ал жерде кимдин апасы кайненеси экенин мен чын эле билбейт экенмин. Фамилияларын билебиз, мындай мыйзам. Мен да бир жолу айтпайм. Директор жооп берет ошон үчүн. Эгерде мыйзам бузду, жооп берсин мыйзам. Жооп берсин деп сизге арыз жазып атат да, сизден үмүт кылып жазып атат да мындай. Силер неге менин башымды аттап атасыңар? Силер неге бир жолу мага айтып койбодуңар деп кекетип урушуп атасыз келген коллективде. Бирок директор эмес, сизге арызданып келмек турсун, сизге жолукпай эле кое тургандай мамиле кылып атпайсызбы азыр? Ким жолуктур? Каалаган малды. Арызданса арызын сизге көрсөтүп, ар биринин фамилиясы менен берип атса, сиз барысы керемет экен деп жооп бересиз го. Булар каалаган малда келет. Эшигим дайым ачык. Мына сизге арыз жазып атат буяк. Мындай фактылар бар деп. Сиз буга жооп бере атасыз. Ой, мына керемет экен баары деп монун тизмек колуна карматып коесуз. Ооба. Анан сизге бирөө келип арызданабы? Арызданбаса, мына мыйзам чегинде жооп берет. Мен да бир жолу айтып атам. Мыйзам буздубу? Мыйзам чегинде жооп берет. Ушуга эле жооп берип коюңуз мына. Мына кылмыш бар экен, мынча киши иштебейт, ал жакта биз ошол жерде күнү түнү ошол жердебиз деп ыйлап коллектив арыз жазып берсе сизге. Сиз баары керемет экен деп могу жерде тизмек колуна карматып коесуз. Мына керемет экен буякта деп. Анан сизге адам келип арызданабы? Мындай дейинби, тиги мындай башкача ойдо болчумун сиз жөнүндө. Калыс экен дечимин да. Калыс экен деп мындай ойлочумун, абдан сыйлачумун да. Бирок бүгүнкү кылган ишиңизден кийин мен таптакыр өзгөрдү оюм. Себеби оюңуздун баары провокация. Мен берген суроого буруп, мен керектүү жерин алып, керектүү жерин кыркып, мен берген суроого эмне үчүн жооп бербейт бул киши? Өзү жооп бербейт. Мисалы анан эми мыйзам буздубу? Мыйзам чегинде жооп берсин. Эч качан паракор же коррупционер. Мен да ошондоймун. 100%. Бул логика. Мен 100% гарантия алам. Паракор эч качан мен коррупционер паракормун деп мойнуна албайт. Калыстыкты айтпай атасыз да. Эч качан жакпай Калыстыкты айтпай атасыз да. Азыр мына калыс болуш үчүн сиз жетекчи катары ушул жерден барып, жерине барып туруп көрүп келелиби? Жүргүлө. Маселе жок. Жүргүлө. Баралы. Ассаламу алейкум, урматтуу достор. Мен азыр Алматинка 97 дарегинде турам. Тагыраагы Объезднойдон 1,5-2 километр ылдыйда. Бул жерде урматтуу көрөрмандар, Мустанг деген дүкөн, ат жабдыктары, ат шаймандары, мындайча айтканда, атка байланышкан бардык түркүн дүйнөнүн баарын тапсаңыздар болот. Аттар үчүн атайын витаминдер экен. Бул профессионалдуу улактарга түшүп аткан аттарга, дегеле жанагындай ооруп калган аттарга керектелүүчү витаминдер. Мындан нары бассак, достор, бул жакта токумдардын түрлөрү экен. Андан сырткары ат минүүчүлөр атайын кийимдери. Ошол эле учурда мына өзүңүздөр көрүп тургандай ээрлер, токумдар. Бул жагында болсо жүгөндөр, аттын көркүнө көрккө чөп турган атайын сонун жабдыктар. Бул жакта дагы өзгөчө баса белгилеп кете турган нерсе экен. Мына достор, бул жерде жанагындай ат минген киши, улак чапкан кишиге атайын защитниктер бутун жанагындай бир кокустуктан сактайт. Өтүктөрдүн түрлөрү бардык кардарлар үчүн ыңгайлуу баада. Кандай издеп кийим эмне алгысы келсе, дал ушул дүкөндөн табат экенсиздер, достор.